Здравствуйте. 고시게링이스데르 물 세미나르. 오늘도 저희들이 하나님의 도우심으로 강연회를 시작하게 되었습니다. Кудай бизге аябай чоң ырайымын бергендиктен Кудайдын жардамы менен бүгүнкү семинарды баштайбыз. 아무쪼록 참석하시는 분들에게 또 하나님께서 은혜를 주시기를 바랍니다. Биринчиден Кудайга, экинчиден баардык бүгүнкү келип отурган сиздерге ыраазычылык билдирип, жана ошондой эле Кудайдын батасы сөзсүз түрдө сиздердин ичиңиздерде болот деп ишенебиз. 참석하신 분들이 하나님의 도우심을 은혜를 통해서 마음에 하나님의 은혜가 생명으로 이렇게 얻어졌으면 좋겠습니다. Кудайдын батасы ар бир адамдын жүрөгүнө орноп, сөзсүз түрдө түбөлүк өмүр менен байланышын биз каалап кетебиз. 그래서 참으로 귀한 소중한 그런 시간들이 되었으면 좋겠습니다. ошондуктан баардыгыбызга бул аябай чоң маанилүү убакыт деп ишенебиз. 같이 기도하고 성경을 배우도록 하겠습니다. Бүгүнкү семинар башталаардын алдында баардыгыбыз Кудайдан жардам сурап, Кудайдын астынан чогуу сыйынып алалы. 잠깐만요. 이쪽에 앉으신 분들이 이 화면이 잘 안 보일 수가 있습니다. Бул жакта отурган бир 이쪽으로 туугандар 이렇게 오셔도 экран жакшы көрбөгөндүктөн бул жакка жылып алсаңыздар өзүңүздөргө жакшы болот эле. 보이시고 괜찮으시면 앉아 계신데 Эгерде 이쪽으로 오셔도 экран жакшы көрүнсө, анда отура берсеңиздер болот. Кимде кимге көрүнбөсө, бияк бетке отура алсаңыздар. 그러시죠. 이 앞쪽으로 오셔도 좋겠습니다. Алдыңкы орундарга отурсаңыздар. 그래요. 같이 기도하시겠습니다. Баардыгыбыз чогуу сыйынабыз. 하나님, 저희들 하나님의 도우심으로 하나님의 말씀인 성경을 배우려고 합니다. Асмандагы биздин улуу Теңир Ата, бул саатта дагы биз баардыгыбыз сенин алдыңда чогулуп, сенин ыйык сөзүңдү окуп үйрөнгүбүз келет. 하나님의 말씀을 통해서 하나님을 확실히 알고 믿을 수 있도록 도와주시고 Сенин ыйык сөзүң аркылуу баардыгыбыз сенин чыныгы Кудай бар экениңе ишене тургандай кылып бизге жардам бер. 이번 세미나 참석하는 가운데 확실히 또 하나님이 주시는 은혜로 영원한 생명을 얻을 수 있도록 Бул 도와주시옵소서. семинарды башынан баштап аягына чейин баардыгыбыз кунт коюп угуп, аягында түбөлүктүү өмүргө баардыгыбыз ээ боло тургандай кылып өзүң жардам бер. 우리의 각 사람의 심령을 아시는 하나님께서 필요한 말씀으로 도와주시기 Бир 원합니다. гана Кудай өзүң ар бирибиздин жүрөгүбүздү, ички дүйнөбүздү билгендиктен баардыгыбызга жардам беришиңди суранабыз. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. ыйсанын аты менен сыйынабыз. 아멘. 먼저 성경 한 구절 같이 찾아보시겠습니다. Биринчиден баардыгыбыз чогуу Кудайдын ыйык сөзүн ачабыз. 이사야 성경 22장 13절입니다. Ишая китеби 22 бөлүм. Байыркы келишимдин китеби Ишая китеби 22 бөлүм. 687 бет. 이사야 성경 22장 13절 말씀을 제가 먼저 읽도록 하겠습니다. Ишая 22 бөлүм 13 аятты анда мен силерге биринчиден окуп берейин. 너희가 기뻐하며 즐거하여 소를 잡고 양을 죽여 고기를 먹고 포도주를 마시면서 내일 죽으리니 먹고 마시자 하는도다. Бирок мына шаттык жана кубаныч өгүздөрдү да, койлорду да союп жатышат. Эт жеп, шарап ичип, бүгүн ичип жейле, анткени эртең өлөбүз деп жатышат. 우리가 성경 강연을 통해서 먼저 여러분들이 좀 아셨으면 좋겠다는 내용을 말씀드리겠습니다. Бул библиялык семинар аркылуу биз эмнени окуп үйрөнөбүз жана ошондой эле бизге керектүү эмне экендигин бул аяттар аркылуу дагы бир сыйра сиздерге түшүндүрүп кеткибиз келет. 이 땅에
부모를 통해서 태어난 모든 사람들은요. Бардык адамдар, азыркы дүйнөдө жашап жаткан адамдардын бардыгы бир жолудан ата энеси аркылуу бул дүйнөгө жаралышат. 하나님의 도우심으로 살아갑니다. Кудайдын жардамы болгондуктан ар бир адам бул дүйнөдө жашай тургандай ар кандай мүмкүнчүлүктөр түзүлүп берилген. 그러는 가운데서 또 하나님을 알 수 있는 기회를 주시고 Ошондой эле адамдардын бардыгы жөн эле жашай бербестен ар бир адамга Кудайды сөзсүз түрдө бир күнү таба тургандай Кудай өзүнө чакырат. 또 하나님께서 인생 가운데서 가장 소중한 영원히 살 수 있는 생명을 얻는 것을 우리는 생각해 봅니다. Ошондой эле Кудайдын эң каалаган бир нерсеси бар. Ал ар бир адам Кудайга кайрылып келип түбөлүктүү өмүргө ээ болуусун Кудай өзү каалайт. 예, 누구나 태어나면 누구나 다 이 세상을 떠나는 일이 있습니다. Биз бардыгыбыз бул дүйнөгө кандайча төрөлүп жаралсак, ошондой эле бардыгыбыз кайрадан Кудайдын астына келе турган бир күн келет. 이것은 누구나 다 아는 진리입니다. Бунун бардыгын ар бир адам биле турган нерсе, чындык боло турган нерсе. 그래서 보통 사람들이 좀 전에 읽었던 말씀처럼 이제 인생의 목적을 잡습니다. Бирок көп эле адамдар биз бул аятта окуп кеткендей, алар чыныгы жашоо жана чыныгы гана бүтүп калбастан кайра тирилүү деген нерсе болот. 예, 여러분 사람이 죽으면 끝이 아닙니다. Биз дагы бир күнү өлө турган болсок, өлүм менен биздин жашообуз эч качан бүтпөйт. 제가 자신 있게 제 명예를 걸고 말씀드릴 수 있습니다. Мен дагы өзүмө ишенип, эч нерседен коркпостон сиздерге бул нерсе жөнүндө дагы айтып берсем болот. 왜 그런 줄 아십니까? Эмне үчүн? 우리가 성경 세미나를 통해서 확실히 알 수 있는 것은 성경이 하나도 틀림이 없다라는 사실입니다. Кудайдын сөзү болгон Библияда ошол чындык жөнүндө жазылгандыктан биз ишенген Библия чындык, бир дагы сөз туура эмес экендигин биз далилдеп бере алабыз. 예, 이 성경이 지금부터 3,500년 전에 기록이 된 성경입니다. Бул китеп болсо бизге чейин 3500 жыл мурун жазылган китеп болуп саналат. 지식이 많고 지혜가 뛰어난 사람들이 이것이 정말 사실인지 아닌지를 많이 밝혀보았습니다. Бүгүнкү күндө болсо акылдуу адамдар, акылман болгон адамдардын баардыгы Библия жөнүндө көптөгөн изилдөөлөрдү жүргүзүп келишкен. 지금까지 잘못된 것을 찾은 적이 Бирок 없습니다. дүйнө жүзү боюнча бир дагы адам Библия болсо туура эмес китеп деп бирөөсү дагы далилдей алган жок. 예, 왜 그러냐면 하나님의 말씀이기 때문에 Эмне үчүн 그렇습니다. анткени бул китеп Кудайдын өзүнүн ыйык сөзү болгондуктан. 여러분들 하나님이 이제 모든 것을 하실 수 있는 능력이 있습니다. Кудай кереметтүү, Кудай күчтүү, Кудайдын колунан баардык нерсе келет. 근데 하나님께서 하시지 않는 할 수 없는 일이 Бирок 있습니다. Кудайдын колунан келбеген бир гана жалгыз нерсе бар. 예, 무엇인지 아십니까? Бул эмне деп ойлойсуздар? 거짓말. Кудай эч качан калп айтпайт. 예, 하나님은 거짓말을 할 수 없다고 성경에 기록해 두셨습니다. Кудайдын сөзүндө дагы ошол жөнүндө жазылат. Кудай калп да айта албайт. 예, 이 점 하나도 없어지지 않고 다 이루리라. Анткени Кудайдын сөзүндө жазылган сөздүн баардыгы үтүр точкасына чейин баардыгы аткарылмайынча сөз жок болуп кетпейт. 예, 그렇기 때문에 진리라고 하는 것입니다. Ошондуктан бул Кудайдын сөзүн биз чындык деп айтабыз. 34절에 34-аятта 깨어 의를 행하고 죄를 짓지 말라. эсиңерге келгиле күнөө кылганды токтоткула. 예, 하나님을 알지 못하는 자가 있기로 내가 너희를 부끄럽게 하기 위하여 말하노라. Уят карыш үчүн айтайын, айрымдарыңар Кудайды али тааный элексиңер. 예, 깨어서 의를 행하고 죄를 짓지 말라 이렇게 말씀하시는 겁니다. эсиңерге келип эми күнөө кетирбегиле. 예, 하나님을 알지 못하는 자가 있기에 말을 한다고 되어 있습니다. Анткени араңарда дагы да болсо Кудайды таанып биле элек адамдар гиздешет. 많은 사람들은 삶의 인생의 여러 가지 일들을 통해서
잘 모르지만 하나님이 있을 거다 생각들을 합니다. ар бир эле адамдан сурап көрө турган болсоңуздар, алар башынан өткөн нерсе аркылуу Кудай бар экендигине ишенишет. 근데 확실히 알고 믿는 사람들은 극히 적습니다. Бирок туура так Библияда жазылган боюнча Кудайга ишенген адамдар аябай эле аз санда. 왜 그러냐면 성경을 배워본 적이 없기 때문에 Эмне 그렇습니다. үчүн анткени ал адамдарга болсо Библияда жазылган жазуу боюнча Кудайды тааныштырган адамдар жок болгондуктан. 우리 키르기스탄에서는 특히 성경을 배워보는 일들이 많이 적습니다. Өзгөчө бизде Кыргызстанда болсо Библияны окуп үйрөнгөн, Библия боюнча Кудайга ишенген адамдар аябай аз деп айтсак 예, болот. 제가 살았던 한국에서는요, Мисалы мен төрөлгөн Кореяда 예, 교회들도 많이 다니고 그리고 жыйындардагы 성경전도 аябай 많이 көп өнүккөн мамлекет жана ошондой эле ар бир адам Библияны окуп үйрөнгөн, ишенген адамдар аябай көп санда. 예, 많이 안다고들 합니다. Бардык эле адамдан сурасаңыздар, биз бардыгыбыз Библияны билебиз, Кудайга ишенебиз деп жооп беришет. 근데 그것도 사실은 많이 몰라요. Бирок чынында мен билем деген адам чынында көп нерсени билбеген адам болот. 예, 왜 그런 줄 아십니까? Эмне үчүн? 성경을 진짜 전체적으로 배워본 적이 적기 때문에 그렇습니다. Анткени Библияны Кудайдын сөзүн башынан баштап аягына чейин окуп үйрөнгөн адамдар дагы аз. 예. 그래서 이번 세미나를 통해서 성경을 전체 배우는 일이 있을 겁니다. Ошондуктан бул семинардын бизге тийгизген таасири болсо, башынан баштап аягына чейин Библия жөнүндө, Кудай жөнүндө баардык керектүү маалыматтарды окуп үйрөнө алабыз. 예, 하나님을 알지 못하는 자가 있기 때문에 이 말씀을 전하라고 했습니다. Эмне үчүн бул Кудайдын сөзүн окуп үйрөнүшүбүз керек? Анткени биздин арабызда дагы Кудайды туура так таанып билбеген адамдар болгондуктан. 예. 그리고 하나님께서 정말 깨어서 생각해야 될 것을 말하고 있습니다. Ошондой эле эсиңерге келгиле жана Кудайды таанып билгиле. 예. 그것이 무엇일까? Кандайча болгондо биз Кудайды чындыгында таанып биле алабыз. 하나님의 뜻이 있습니다. Кудайдын өзүнүн эрки болот. 그것을 의라고 얘기할 수 있습니다. Ал Кудайдын адилеттүүлүгү деп айтсак 예, болот. 그것을 행하라고 돼 있습니다. Ошол нерсени биз биринчиден таанып билишибиз керек. 예, 자녀가 있어요. Мисалы үчүн сиздердин балдарыңыздар бар. 근데 자녀가 지금은 조금 커서 핸드폰하고 노는 것을 좋아해요. Азыркы балдар болсо көп эле телефон менен ойногонду жакшы көрүшөт. 예, 그래서 밥을 먹어라 갖다 줘도요. Ал баланын астына тамак алып келип тамак иштеп бересиз. 밥 먹는 거 귀찮아. Жок, мен тамактан дагы бул телефон азыр мага аябай кызыктуу, мага керек деп айтышат. 그냥 이게 제일 좋아. Тамактан дагы бул телефон мага жакшы көрүнөт. 그잖아요. 막 화장실 뭐 이렇게 계속 이거 갖고 삽니다. Ошо телефонду эле колуна алат дагы ошо менен жашайт. 부모 마음은 어때요? Ата эненин жүрөгүндө кандай сезимдер пайда болот? 걱정이죠. 걱정이 되고 Балдары үчүн көп ойлонуп башташат. 밥도 먹고 정상적으로 살았으면 좋겠는데. убагында тамактаныш керек. Анткени ал бала болсо ошол ой менен эле өзүн алаксытып жашай бере турган болсо, анда көп нерседен артта калып калышы мүмкүн. 저렇게 하다가는 그냥 죽게 생겼다. Эгерде ошо ойдон калтырып койсоң, ал тамакта ичпесе, анда ооруп да калышы мүмкүн. 예. 그럼 부모님 마음이 어떻겠어요? Ата эненин жүрөгү чынында ошондой сезимдерди пайда кылат. 정상적으로 먹고 정상적으로 생활하기를 원하지 Баласы 않겠어요? болсо ата энесинин айткан сөзүн угуп, убагында тамак жеп, жакшы чоңоюшун каалайт. 예, 밥 먹고 살기를 건강하게 살기를 원한다. Анткени адам ата энеси болсо өз баласы эч качан оорубашын каалайт. 예. 근데요. 이렇게 오락만 좋아해서 하다가 실제 죽는 사람들이 많이 있습니다. Бирок чынында болсо азыркы жашоодо болсо эч нерсе жебей, эч нерсе менен иши жок, кечке эле ошол телефонду чукулатып, анан өлүмгө душар болгон адамдар да бар. 젊은 애기 엄마가 핸드폰만 해다가 옆에 있는 갓난아기가 죽는 것도 모르고 그것만 하고 있습니다. Апасы болсо, кухняда болсо, отурат дагы ошо телефонду эле чукуп элечи, бир нерселерди окуп, а кичинекей жанында ойноп жүргөн баласы болсо, бир нерсеге чалынып өлүп калганын дагы байкаган жок. 예, 참으로 안타까운 일들입니다. Чында болсо, бул аябай жүрөктү оорута турган нерселер болуп 예. атат. 이와 같이 하나님도 사람들을 보시는 것이 같습니다. Ошондой сыяктуу эле Кудай ар бир адамдарды караганда Кудайдын жүрөгү ооруйт. 먹고 사는 거, 그리고 돈을 버는 거,
자기가 좋아하는 거 이런 것만 찾아서 계속 Анткени 사는데 адамдардын баардыгы биринчиден Кудайга кайрылбастан Кудайды издегендин ордуна өзүнүн оюндагыдай, өз каалагандай гана жашагандыктан. 예, 하나님은 어떻게 해요? 인생의 전부가 아니고 영원한 생명을 얻어야 된다고 말씀하고 계신 겁니다. Анткени Библияда болсо Кудайдын каалаган нерсеси ар бир адам Кудайга кайрылып келип түбөлүктүү өмүргө ээ болушун каалайт. 그것이 인생의 목적이라고 하시는 겁니다. Бул адам баласынын бул дүйнөгө жаралган эң биринчи максаты деп айтсак болот. 그 뜻을 버리고 죄를 짓지 말라고 하십니다. Ошол нерселерден баардыгынан арылып кутулуп Кудайга кайрылып келип күнөө кылганды токтоткула дейт. 여러분들 마음에서 대답 한번 해보십시오. Ар бириңиздер өзүңүздүн жүрөгүңүздө, ичиңизде ойлонуп, анан жооп берсеңиздер болот. 예, 저 영원한 천국에 갈 수 있는 그 해답을 갖고 있습니까? 생명이 있습니까? Азыркы учурда сиздердин жүрөгүңүздөрдө мен чынында Кудайдын астында бейишке бара турган адаммын деген ошондой жооп барбы жүрөгүңүздөрдө? 대답할 수 없으면 준비가 안 된 겁니다. Эгерде ошол нерсе жок боло турган болсо, өзүңүздөргө өзүңүз ишене албасаңыз, анда чынында сиз түбөлүктүү бейишке бара элек адамсыз. 생각을 안 해보셨을 겁니다. Сиздер дагы ойлонуп көрбөгөнсүздөр. 이번 기회에 생각 한번 해보고 Ошондуктан бул семинар аркылуу баардыгыбыз түбөлүк өмүр эмне экендигин, кандайча биз өзүбүздү түбөлүктүү өмүргө даярдай алабыз, ошол жөнүндө 저는 чогуу үйрөнөбүз. 자신 있게 여러분들한테 그 방법을 말씀을 드리겠습니다. Биз кандай учурда түбөлүктүү бейишке бара алабыз, кандайча өз жүрөгүбүздү ошого даярдай алабыз, ошол жөнүндө мен сиздерге толугу менен айтып берем. 예, 저는 답을 갖고 있습니다. 저는 영원한 생명을 얻었습니다. Мен сиздердин астыңыздарда өзүмө ишенип айта алам, мен түбөлүктүү бейишке бара турган адаммын деп. 예, 그래서 여러분들에게 그것을 전해드리고자 Ошол чындык менен сиздер менен бөлүшкүм келгендиктен бүгүнкү семинарды биз өткөрүп жатабыз. 함께하고 있습니다. Сиздерге дагы ошол чындыкты көрсөтүш үчүн. 여러분들에게 인생에 대해서 한번 말씀을 드려보겠습니다. Андай болсо, биринчиден биздин жашообуз, адамдардын жашоосу эмне экендиги жөнүндө чогуу карайлы. 예, 즐겁고 기쁜 일, Бир гана жашообузда кубаныч же болсо шаттык нерселер гана боло бербейт. 예, 그것이 얼마큼 되는지, Ошол кубаныч боло турган болсо, ошол кубаныч канчалык убакытка созулушу мүмкүн. 예, 야고보서 4장 14절 말씀에 보면은요, Жакып 4-бөлүм 14-аятта 인생이 무엇이뇨 말씀하셨습니다. силердин жашооңор эмне деген суроо пайда болот. 잠깐 보여다 없어지는 안개와 같다고 Пайда 말씀하셨어요. болуп кайра тез эле жок болуп кеткен буу менен барабар. 잠깐 보이다가 없어지는 안개와 같은 것이 Буу 인생이다. болобу же болбосо булуттар пайда болобу бир эле убакытта пайда болуп жана көз ирмемде жок болуп кеткендей сыяктуудай эле адамдын жашоосу ошондой. 예, 그 즐거움도 기쁜 것도 잠깐이면 끝난다. Ошондой 그렇게 얘기할 수 сыяктуу эле 있습니다. адамдар ойлогон чыныгы кубаныч бакыт дагы бир гана убакытка пайда болот дагы бат эле жок болуп кете турган нерсе. 예, 저도요 빨리 어른이 됐으면 좋겠다 그렇게 생각한 적이 많이 어린 시절이 있었습니다. Мен да кичинекей кезимде болсо батыраак чоңойсом экен, батыраак бир нерсени иштесем экен, ойлосом экен деген убакыттар көп болчу. 예, 근데 벌써 50년이 다 됐습니다. Бирок ошол ойлогондон баштап билинбей эле 50 жыл өтүп кетти. 예, 금방 왔어요. 50 жыл дагы көз ирмемде көзүмдү ачып жумганча эле бат эле өтүп кетти. 저보다 인생을 더 살아보신 분들도 그게 답이 맞다 그러실 겁니다. Мен сиздерге караганда салыштырмалуу азыраак жашоону жашадым, бирок сиздер менден улуусуздар, көп жашоону жашагандыктан сиздер дагы ошого макул болот болушуңуздар керек. 예, 이사야 성경 40장에도 이런 말씀이 있고 Ишая 40-бөлүмдө дагы биздин жашообуз жөнүндө жазылат. 아니 그 제가 찾아드릴게요. 찾지 않으셔도 됩니다. Мен сиздерге экрандан ачып берейин. 예, 베드로전서 1장 24절에도 같은 말씀이 있는데요. 1 Петр 1-бөлүм 24-аятта дагы ошондой нерселер жазылат. 예, 모든 육체는 풀과 같고
Анткени ар бир адам чөп сыяктуу. 그 영광의 풀의 꽃과 같으니 풀은 마르고 꽃은 떨어지되. Анын даңкы да талаа гүлүндөй, чөп куурайт, гүл соолуйт. 예, 내가 갖고 있는 것이요 이렇게 풀과 같이 꽃이 떨어진 같이 адам 된다는 баласынын 것입니다. жашоосунда болгон нерселердин баардыгы чөптөй эле сыяктуу дейт. Убагында пайда болот дагы анан бат эле соолуп жок боло турган нерсе менен барабар дейт. 예, 그것이 인생입니다. Бул биздин адам баласынын жашоосу деп айтсак болот. 예, 우리 키르기스탄은 이 말씀이 실감이 나는 곳입니다. Кыргызстанга келип бул аяттын чыныгы маанисин мен жакшы түшүнүп жатам. 이제 풀들이 올라왔습니다. 사실은. Азыркы жаз убакыты келгендиктен айлана тегеректин баардыгы жашыл болуп гүлдөп турган убактысы. 근데 8월 달이 되면 벌써 누렇게 돼 버리잖아요. Август айы келгенде болсо баардыгы саргайып, кичинеден куурап, соолуй баштайт. 예. 한 여름이 지나가기 전에 다 시들어요. Бир жай мезгили өтүп кеткенге чейин баардыгы соолуп жок болот. 저는 한국에 있을 때는요. 이게 조금 이해가 안 되는 말씀이었어요. Кореяда жашап жүргөндө болсо бул аяттын маанисин түшүнүп, анан өз көзүм менен көргөнгө аябай эле кыйын болчу. 예. 왜냐면은 봄에 있던 풀들이요. 가을까지 가거든. 겨울까지. Анткени болсо Кореяда өсүп турган өсүмдүктөрдүн баардыгы жазында кандай гүлдөсө, ошонун баардыгы эч өзгөрүлбөстөн күзгө чейин ошол эле кебетесинде тура берет. 예. 근데 우리는 금방 끝난다는 실감이 납니다. Бирок Кыргызстанга келип ошол сөздүн маанисин түшүнүп, өз көзүм менен көрүп аткандыктан ишенимим дагы чоңоюп атат. 예, 시편 89편 10절 말씀 찾아보시겠습니다. Забурду чогуу ачабыз. 89-забур 10-аят. 시편 89편 10절입니다. 89-забур 10-аят. Алты жүз үчүнчү бет, Забур 89, 10-аят. 우리의 연수가 70이요 강건하면 80이라도 그 연수의 자랑은 수고와 슬픔뿐이요 신속히 가니 우리가 날아가나이다. Биздин өмүр жашыбыз 70 жыл, ал эми күч кубаттуу болсок 80 жыл. Анын эң сонун учуру эмгек жана оору. Анткени өмүрүбүз зуулдап тез өтөт. 예. 뭐라고 되어 있습니까? Бул жерде эмне деп жазылат? Биздин жашообуз жөнүндө. 예. 건강하면 80년 정도 산다 그런 Күч кубаттуу 말씀이고 болсок 80 жыл жашайбыз. 그 연수의 자랑이 무엇이냐? Ошол жашоонун эң сонун учуру эмне деп айтылат? 그 짧은 인생에서 자랑이 무엇입니까? Ошол кыска жашоонун ичинде биз эмне менен мактана алабыз? Эмне биздин эсибизде калат? 예. 제가 좋아하는 할머니가 이제 생전에요. Менин жакшы көргөн чоң апам бар болчу. 예. 인생 얘기를 저한테 그렇게 많이 해주셨습니다. Ал өзүнүн жашоосунда эмне башынан өткөн нерсени мага айтып бергенди аябай жакшы көрчү. 예, 한국에 전쟁이 있었잖아요. Кореяда болсо сиздер билгендей согуш болуп өткөн. 예, 그 전쟁을 겪었던 이야기도 해주시고, Ошо менин чоң апам болсо өз көзү менен ошо согушка катышып көргөнүн, согушта эмне иштер болуп өткөнүн, 예, 배고파서 굶주리면서 кандай ачарчылык болгонун, 힘들게 살았던 인생도 кандайча 얘기하시고, кыйынчылык жашоо менен жашагандыгын. 예, 제가 이렇게 어렸을 때 쭉 들어보면 정말로 кичинекей 수고와 кезимде 슬픔입니다. ошол чоң апамдын айтып берген баардык сөзүн угуп ойлонуп көрсөм, ал дагы өз учурунда болсо бир гана ачарчылык, оору, кыйынчылык жашоо менен жашап, анан жашоосу бүтүп калды. 예, 인생이 수고하고 슬퍼하는 것이 자랑이라고 되어 있습니다. Ошол биздин жашообуздун дагы эң сонун учуру, же болбосо эске калаарлык нерсеси бул эмгек жана оору деп айтсак 예, болот. 그러면 그래서 인생은 인내하는 거다 그런 얘기도 합니다. Биздин жашообуз болсо бизди чыдамдуулукка чакыра турган нерсе деп айтсак болот. 예. 그게 전부라면 얼마나 슬픕니까? Чынында болсо ошол жашоо менен биздин жашообуз бүтүп калса, анда өмүрүбүздө болсо ооруйбуз, эмгектенебиз, анан өлсөк бүтүп калса анда кандай жашоо болот? 예. 근데 날아간다고 돼 있습니다. Биздин жашообуз көз ирмемдей учуп кете турган тез убакыт. 예. 이거 한번 보여드리고 싶은데 이거 한번 보겠습니다. Бул жерден азыр чогуу көрөлөт. 예.
커가면서 Убагында ал чоңоюп баштады. 벌써 많이 컸습니다. Убакыт билинбей өтүп кеткендиктен ал уже чоңоюп кетти. 머리도 벗겨서 늙었어요. Эми картайып баштады. Диштери түшүп, чачы агарып. Life is short. Биздин жашоо аябай кыска деп жазылат англисче. 예. 이와 같은 것이 인생이라는 Бул 것입니다. биздин баардыгыбыздын жашообуз ушул менен барабар. 예. 하나님이 그것만 주시려고 이 땅에 오게 한 것이 아닙니다. Биздин жашоо ушу менен эле бүтүп калсын деп бизди Кудай жараткан жок. 수고하고 슬퍼하는 것을 주시기 위해서 오신 것이 아닙니다. Чынында болсо биз бул дүйнөгө жаралганыбыз буга чейин айтылгандай ооруну башыбыздан өткөрүп, же болбосо өмүрүбүздүн аягына чейин эмгектенип эле өлүп анан биздин жашоо бүтүп калсын деп Кудай бизди жараткан жок. 예, 하나님은 분명히 말씀드리지만 영원히 행복하게 사는 것을 주시기 위해서 Кудай 인생을 허락해 бизди 주셨습니다. жараткандын эң биринчи максаты болсо баардыгыбызды өлүктүү бейиште Кудай менен чогуу чыныгы бакыт менен жашашыбыз үчүн бизди жараткан. 예. 잠언 14장 3절 말씀에 보면은요. Накыл сөздөр 14-бөлүм 13-аятта. 인생의 즐거움은 그 끝 즐거움 자체가 아니다고 돼 있습니다. Адам баласынын чыныгы жашоосу жана ошондой эле өзүнүн башынан өткөргөн кубаныч нерселер кандайча болот ошол жөнүндө айтылат. 예. 웃을 때에도 마음에 슬픔이 있다고 돼 있어요. Күлүп жаткан адамдын да жүрөгү ооруйт. 예. 즐거움 끝에도 근심이 있다고 돼 Кээде 있습니다. кубанычтын аягы кайгы менен бүтөт. 예. 아이들이요. 내일 막 좋아합니다. 내일. Кичинекей балдар болсо эртеңки күндү күтүшөт. 왜 그런 줄 아세요? Эмне үчүн эртеңки күндү чыдамсыздык менен күтүшөт? 방학이 오거든요. 방학. Анткени эртең бүрсү күнү болсо каникулдар башталат. 예. 야, 방학이다. 좋아해요. Каникул башталат деп кичинекей балдар аябай ошол каникулду күтүшөт. 야, 9월 달까지 이제 방학이니까 다 학교 Анткени 안 가고. сентябрга чейин биз эми мектепке барбайбыз, окубайбыз деп ошол нерсени күтүп жүрөгүндө аябай чоң кубаныч орнойт. 예, 근데 어때요? 금방 9월 1일 옵니다. Бирок аларга дагы бул убакыт аябай бат өткөндүктөн бат эле сентябрь айы келип калат. 예, 그때 되면 또 공부해야지 이런 근심이 Сентябрь 있는 келгенде 거예요. кайрадан ойлонуп, эми кайра мектепке барамбы деген ойлор пайда болот. 인생들이 이 수고와 자랑이 수고와 슬픔뿐이고 Биздин жашообуз буга чейин айтып кеткенде бул эң сонун учуру 즐거운 эмгек 끝에도 жана 근심이 있다. оору деп. Кубанычтын аягы дагы кайгы менен бүтүшү мүмкүн. 예. 왜 그렇게 하셨을까요? Эмне үчүн мындай нерселердин баардыгы биздин жашоодо болуп өтөт? 그게 전부가 아니라는 것을 알려주시는 겁니다. Бул аяттар аркылуу бунун баардыгы менен биздин адамдын жашоосу бүтүп калбайт деген түшүнүктү бизге көрсөтүш үчүн. 예, 예레미야 3장 33절 말씀에 보면은요. Жеремия 3-бөлүм 33-аятта дагы эмне деп жазылат? 예. 주께서 인생으로 고생하며 근심하게 하심이 본심이 아니시로다. Анткени ал адам уулдарын өз жүрөгүнүн каалоосу боюнча жазалабайт, өзү жүрөгүнүн каалоосу боюнча кайгыга салбайт. 인생이 고생하고 살아가는 것이 근심하고 살아가는 것이 하나님이 주시려고 한 것이 아니다. 그런 것입니다. Кудай адамды жараткандыгынын биринчи максаты атайын аны жазалаш үчүн эмес, атайын кайгыга салыш үчүн Кудай адамды жараткан жок. 예. 수고와 슬픔 왜 주셨을까요? Эмне үчүн анда биздин жашообузда ар кандай кайгылар, кыйынчылыктар пайда болот? 마음과 생각을 좀 더 바꿔보라는 뜻이에요. Анткени ошол кыйынчылыктын негизинде, кайгынын негизинде өз оюңарды өзгөрткүлө. 예. 수고하지 않는 것, 슬퍼하지 않는 것을 찾을 그런 마음들을 Кайгы 얻으라는 боло турган 것입니다. болсо, кайгыны кубанычка алмаштыра тургандай кылып, өз оюңарды алмаштыргыла. 예, 영원히 기뻐하고 즐거워할 수 있는 것을 한번 찾아보는 그런 마음을 얻게 하기 위해서입니다. биздин башыбыздан өтүп жаткан кайгы болобу, кыйынчылык болобу, ошонун баардыгы түбөлүк кубаныч менен байланыш боло тургандай кылып, өз оюңарды алмаштыргыла. 예, 여러분들을 이 세미나에 초대를 했습니다. Биз сиздерди бул семинарга чакырдык. 예, 왜 초대했을까? Эмне үчүн семинарга чакырдык сиздерди? 어떤 종교적인 활동을 하기 위해서일까? Кандайдыр бир диний иштерди жасаш үчүн эмес.
아닙니다. 분명히 말씀드리지만 그런 것이 아닙니다. Бул жерде эч качан кандайдыр бир чоң диний иштер аткарылбайт. 예. 하나님과 같은 마음으로요. Кудайдын каалоосун жана Кудайдын эркин таанып билиш үчүн, 예. 마음의 심령의 만족을 얻고 Кудайдын каалоосу боюнча баардыгыбыздын жүрөгүбүздө чыныгы Кудайга болгон ишеним пайда болуш үчүн, 영원히 기뻐할 수 있고 түбөлүккө бизде дагы кубаныч орнош үчүн. 영원히 즐거워할 수 있는 것이 있기 때문에 Ошол 그렇습니다. кубаныч бул эле жашоодо эмес, түбөлүктүү жашоо менен байланыш болуш үчүн. 이 세상의 것들을 전도서 1장 2절에는요. Бул жашоодо эмне бар? Насаатчы китебинде 2-бөлүм 1-аятта. 헛되고 헛됨이 헛되고 헛되도다. Бунун баардыгы жок боло турган нерсе, жашоонун баардыгы түйшүк жана түйшүк деп 예, айтылат. 헛된 것이 아니고 정말 참인 것을 여러분들이 얻게 하기 위해서 Биздин жашоодогу нерселердин баардыгы түйшүк эмес, чынында бунун баардыгы кубанычка айлана турган нерсе экендигин айта алабыз. 저희들이 이런 세미나를 Ошол 갖게 되는 себептер менен 겁니다. бул семинар бизде азыр өтүп жатат. 예, 시편 106편에 보면은요. 106-забурда 이렇게 수고하고 슬퍼하는 인생들을 이렇게 표현을 했습니다. ошо башынан кайгыларды азап чеккен адамдарга Кудай эмне деп айтат? 예, 우리 한번 찾아보시겠습니다. Чогуу ачалы. 시편 Забур 106-забур. 106편 10절 11절입니다. 106-забур 10-11-аяттар. 예. 제가 읽겠습니다. Мен окуп берейин. 사람이 흑암과 사망의 그늘에 앉으며 곤고와 쇠사슬에 매임은 Алар азап чегип, темир менен кишенделип, караңгыда өлүм көлөкөсүндө отурушту. 예, 사람들이 흑암과 사망의 그늘에 앉아 있다고 그래 있죠. Адамдарга кайрылып айтат, адамдар караңгыда жана өлүм көлөкөсүндө отурушат. 곤고와 쇠사슬에 매여 있다고 했습니다. Темир менен кишенделгендей сыяктуу дейт. 왜 그렇다고 생각하십니까? Эмне үчүн адамдарды мындайча айтат? Эмне үчүн алар караңгыда жана өлүм көлөкөсүндө отурушат? 예, 11절에 11-аятта. 하나님의 말씀을 거역하며 지존자의 뜻을 멸시함이라. Анткени алар Кудайдын сөздөрүнө моюн сунбай коюшту. Баардыгынан жогору тургандын чечимдерин четке кагышты. 뭐라고 돼 있어요? 하나님의 말씀을 거역했다. Бул 11-аятта эмне деп жазылат? Кудайдын сөздөрүнө моюн сунбай коюшту. 예, 지존자의 뜻을 거역했다고 돼 있죠. Жогоруда тургандын чечимдерин четке кагышты. 멸시했다고 돼 있습니다. Кудайдын сөзүнөн баш тартышты. 여러분들 이렇게 참석하셨잖아요. Сиздерди бүгүн семинарга чакыргандыктан сиздер бүгүн бул жерде келип отурасыздар. 예, 하나님의 말씀을 들으시고 Кудайдын сөзүн угуш үчүн. 하나님의 뜻이 무엇인지 살펴가는 Кудайдын чечими, 가운데서 Кудайдын эрки, Кудайдын каалоосу эмне экенин түшүнүш үчүн. 흑암과 사망의 그늘을 버리시고 Эгерде биз дагы азыр өлүм көлөкөсүндө отурган болсок, караңгыда отурган болсок, ошол жерден кутулуп, жарыкка өзүбүздү алып келиш үчүн. 예, 곤고와 쇠사슬을 버려버리라 그런 뜻입니다. Ошо темир менен 어려움과 슬픈 것을 버리고 баардык кайгыдан жана баардык азаптан кутулуш үчүн. 예, 정말 귀한 것을 얻으시기를 Чынында 바랍니다. болсо эң маанилүү нерсени түшүнүш үчүн. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게 나와 배우라고 예수님께서 Ыйса 말씀하셨습니다. болсо баардык адамдарга кайрылып, азап чеккендер, чалыккандар, чарчагандар баардыгыңар мага келгиле. 예, 왜 이렇게 말씀하셨을까? Эмне үчүн Ыйса бизге кайрылып, баардыгыбызды өзүнө чакырат? 예, 전도서 3장 11절에 보면은요. Насаатчы китебинде 3-бөлүм 11-аятта. 예, 때를 따라 아름답게 하시는 것이 하나님이 주시는 것입니다. Баардык нерсени Кудай өз убагында сонун кылып жаратып койду. 그런 수고하고 슬퍼하고 어려움 가운데 있는 사람들에게 정말 그렇지 않은 것을 주시는 것이 하나님의 Чынында 뜻입니다. болсо ар бир азап чеккен адамдарга же болбосо кайгыда жашаган адамдарга баардыгыбызды кубанычка ээ боло тургандыгы жүрөгүбүзгө түбөлүктүүлүктү салып койду. 예, 말씀을 배워보시면은요. Кудайдын сөзүн окуп үйрөнүп көрсөңүздөр, 확실히 하나님을 알 수 있고 чынында Кудайды биз таанып билебиз. 예, 로마서 4장에 있는 말씀처럼
행복한 것을 얻게 됩니다. Римдиктерге 4-чү бөлүмдө жазылгандай чыныгы кубанычка ээ болобуз. 예, 저는 분명히 말씀을 드릴 수 있습니다. Мен сиздерге дагы бир жолу айтып кетем. 예, 시편 62편 6절에 보면은요. Забур 62 забур 6-аятта. 골수와 기름진 것을 먹은 같이 내 영혼이 만족한다고 되어 있습니다. Төшөгүмдө жатып сени эстегенде түн ичинде сен жөнүндө ойлогондо. 배우고 나면 그렇게 됩니다. Эгерде биз Кудайды чынында таанып биле турган болсок, анда чынында Кудай жөнүндө ойлогон адамдар болобуз. 자기도 모르게 스스로 입술로서 찬송하게 된다고 되어 Же 있습니다. болбосо өзүбүздү дагы байкабастан Кудайды даңктай турган адамдар болобуз. 그렇기 때문에 한번 배워보면서 손해 보지 않을 겁니다. Ошондуктан бир жолу Кудайдын сөзүн окуп үйрөнүп көрсөңүздөр, будан эч качан зыян нерсе келип чыкпайт. 예. 오늘 시작해서요 토요일까지 진행이 될 겁니다. Бүгүнкү семинар бизде биринчи күн семинар болсо субботага чейин болот. 예, 시간으로 따져보자 보면은 하루 잠자는 시간보다도 적은 시간입니다. Ошол семинардын убактысын санап көрө турган болсок, бир күндө 2 сааттан болгон күндө дагы болгону баардыгы 12 саат гана болот. 12 саатты биз бир күндүк уйкуну эсептесек болот. 그 시간들을 통해서 내 수고와 슬픔을 버리고 영원한 즐거움과 기쁨을 얻을 수 있다면 투자해 볼 만하잖아요. Эгерде жашообузда 12 саатты гана Кудайдын өзүнө бөлүп бере турган болсок, анда баардык кайгыдан, азаптан кутулуп чыга турган бизге түбөлүктүү өмүрдү Кудай өзү даярдап берет. 예, 인생이 바쁘고 Баардыгыбыз эле ар кандай түйшүк менен, 많은 일들이 알렉 있다는 거 알고 있습니다. баардыгыбыздын эле жумуштарыбыз бар экендигин дагы түшүнөбүз, билебиз. 그렇지만 마음을 좀 마음을 선한 것에 좀 마음을 두시고 참여했으면 좋겠어요. Бирок Кудайдын сөзүн угуш үчүн баардык нерсени артка калтырып, кийинки убакка калтырып, бир гана Кудайга арнай турган болсок, анда бул жашоодо эң маанилүү нерсеге ээ болобуз. 예, 저희들 차 한 잔 드시고 이어서 말씀을 드리겠습니다. Азыр баардыгыбыз кичине эс алып алалы, бир пияладан чай ичип, андан кийин сөзүбүздү улантабыз. Тирүү Кудай экенине биз ишенишибиз керек. 예, 성경 강연하다라는 것은 하나님의 말씀인 성경을 자세히 살펴보고 Андай болсо, дагы бир сыйра айтып кетейин, библиялык семинар бул эмне деген түшүнүк. Биринчиден, бул убакта биз Библия жөнүндө жана Кудай сөзүн үйрөнөбүз. 예, 성경을 통해서 하나님을 아는 동시에 하나님이 주시는 영원한 생명을 얻는 것입니다. Библия аркылуу бүткүл дүйнөнү жараткан Кудайды жана Иса Машаякка ишенүү менен түбөлүк өмүргө ээ боло алабыз. 예, 그래서 정말 창조주 하나님은 정말 살아계신가를 우리가 Чынында болсо, 살펴보겠습니다. дүйнө жүзүн жараткан жаратуучу Теңир барбы же жокпу, ошол жөнүндө биринчиден үйрөнөбүз. 예, 사람은 하나님의 형상으로 지음을 받았다고 하셨습니다. Библияда жазуу боюнча карап көрө турган болсо, Кудай өз бейнеси боюнча адамды жаратты деп жазылат. 영혼이 있는지 알아보고 Андай болсо, биздин ичибизде Кудайдын бейнеси болгон жан же болсо рух жашайбы же жокпу? 육신의 죽음이 끝이 아니고 영원한 Биздин 세계가 있다는 жашообуз бул 것인지 жашоо менен өлүм менен 알아보겠습니다. бүтүп калабы же болбосо bundan кийин дагы бизди түбөлүктүү өмүр күтөбү? Ошол жөнүндө. 예, 세상의 시작과 끝이 있습니다. Дүйнө жүзүнүн башталышы жана аягы бар. 예, 그것도 우리가 살펴보는 것이 Анын баардыгын тарых жагынан дагы жазуу боюнча дагы карап кетебиз. 예, 세상 끝에는 또 하나님께서 말씀하셨습니다. Бул дүйнөнүн аягында, акырында кандай иштер болуп өтөт? Бул дүйнө эмне менен бүтөт? Ошол жөнүндө дагы туура толук жазылат. 예, 아니 우리 인생의 끝에도 마찬가지입니다. Же болбосо, ар бирибиздин жашообуздун акыры эмне менен бүтөт? 천국 있고 지옥 있다고 말씀하셨어요. Ошондой эле Библияда жазылгандай түбөлүктүү тозок жана түбөлүктүү бейиш барбы же жокпу? 정말 사실일까? Ошонун баардыгы чындыкпы же жалганбы? 근데 그렇다면 지옥에서 건짐을 받는 구원이라는 것을 정말 Эгерде 얻을 수 있을까? чынында бул дүйнөдөн кийин бизди түбөлүктүү тозок күтө турган болсо, анда тозокко эмес, бейишке биз кандайча бара алабыз? Тозоктон кандайча өзүбүздү куткара алабыз?
예수 그리스도가 정말 우리를 그 지옥에서 건져내실 수 있는 하나님의 아들인지 Иса Машаяк чынында эле болсо Кудайдын жалгыз уулу болуп саналабы. Эгерде ал Кудайдын жалгыз уулу куткаруучу боло турган болсо, бизди кандайча жол менен ал куткара алат? 이런 내용들을 성경을 통해서 한번 살펴보겠습니다. Ушул мазмундагы айтылган сөздөрдүн баардыгын бул семинар аркылуу биз толугу менен үйрөнүп биле алабыз. 제가 분명히 말씀을 드립니다. Дагы бир жолу сиздерге кайталап кетким келет. 예, 하나님은 사람과 다르십니다. Кудай ал адамдай эмес. 생각도 다르시고 Кудайдын ою башка. 행하시는 것도 다르십니다. Кудайдын аткарган иштери башка. 내가 갖고 있던 생각을 좀 내려놓으시고 Ошондуктан азыркы менин оюм эмес. 하나님을 알고자 하는 순수한 마음으로요. Кудайдын каалоосун, Кудайдын эркин түшүнүш үчүн мен биринчиден өзүм Кудайдын алдында жоош, момун болушум керек. 예. 이 비블리아가 정말로 하나님의 말씀인지를 살펴보자 그런 Бул 것입니다. Библия Кудайдын чыныгы сөзү болуп саналабы же жокпу? 예, 사실인지 아닌지 Кудайдын сөзү болсо, ал чындыкпы же жалганбы? 예, 알아보겠습니다. Ошол бул сааттар аркылуу ошол жөнүндө, бул айтып кеткен нерселер жөнүндө толугу менен үйрөнөбүз. 예, 먼저 하나님에 대해서 우리가 잠깐 살펴보겠습니다. Биринчиден Кудай ким экендигин, чынында тирүү Кудай барбы, ошол жөнүндө айтабыз. 여러분들은 하나님이 어떠하신 분이라고 생각하십니까? Сиздер Кудайды кандайча элестетесиздер? Кандай Кудай деп ойлойсуздар? 예, 사람들은 잘 모릅니다. Баардык эле адамдар туура билишпейт. 예, 우리 성경 요한복음 4장 24절을 찾아보면은요. Жаңы келишим Жакан 4-бөлүм 24-аятты ачабыз. Жаңы келишим Жакан 4-бөлүм 24-аят, 1042 бет. 요한복음 4장 24절. Жакан 4-бөлүм 24-аят. 자, 같이 한번 읽어보겠습니다. Бардыгыбыз чогуу окуйбуз. Кудай рух, ага табынуучулар да рух менен чындык боюнча табынуулары керек. 예, 하나님은 영이시다 그렇게 Кудай рух 말씀하셨습니다. деп айтылат. 예배하는 자가 신령과 진정으로 예배할 Ага 것이다. табынуучулар да рух менен чындык боюнча табынуулары керек. 하나님은 영이시다라고 말씀하셨어요. Биз кайрадан кайталап кетсек, Кудай ал өзү рух деп айтабыз. 예, 여러분들 예, 하나님은 Кудай 영이시다 이렇게 말씀하셨어요. рух деп айтабыз. 예? 반대로. 아, 죄송합니다. 죄송합니다. 이렇게 예. Кудай бул рух деп айтабыз. 예. 하나님은 영이시다 이 말은요. Кудай рух деген эмнени билдирет? 하나님은 우리의 육신이 없다라고 얘기할 수 있어요. Башкача сөз менен айта турган болсок, Кудайда бизге окшогон кебете жок. 예. Адамдын кебетесиндей Кудайда жок. 사람들은 육신이 있고 뼈가 있고 살이 있기 때문에 보이는 것인데 Адамдар эмне үчүн биз бири-бирибизди көрөбүз? Анткени бизге көзүбүзгө көрүнгөн дене, сөөктөрүбүз болгондуктан. 예, 하나님은 이 살과 뼈가 없는 분이다 그런 말입니다. Кудай эмне үчүн рух деп айтабыз? Анткени Кудай ал адамга окшош эмес, бизге окшогон кебетени кийбейт. 예, 그래서 누가복음 24장 39절에 보면은요. Лука китебинде 24-бөлүм 39-аятта 내 손과 발을 보고 나인 줄 알라. 또 나를 만져보라. 영은 살과 뼈가 없으되. Менин колдорумду, буттарымды карагылачы. Бул мен өзүммүн. Мага колуңарды тийгизип көргүлө. Элестин денеси да, сөөгү да болбойт. Бирок өзүңөргө көрүп тургандай менде бар деп. 영은 살과 뼈가 없다라고 돼 있잖아요. Рух бул денеси жана сөөктөрү жок кебетет. 예.
누가복음 24장 39절입니다. Лука китебинде 24-бөлүм 39-аятта. 이 영은 살과 뼈가 없다라는 것은 보이지 않는다라는 뜻입니다. Рух болсо бизге көзүбүзгө көрүнгөндөй денеси да сөөгү да жок болгондуктан биз аны көзүбүз менен көрбөйбүз. 그러니까 눈으로 보고 알려고 하고 믿으려고 해서 될 수 없다. Ошондуктан кимде ким Кудайды өз көзү менен көрүп, өз колу менен кармап, анан кийин ишенем деген адамдар өмүрүнүн аягына чейин ишене алышпайт. 예. 디모데전서 6장 16절을 찾아보시겠습니다. Биринчи Тиметейге 6-бөлүмдү чогуу ачабыз. 예. 찾아보셔도 됩니다. 천천히 찾아보면서 하겠습니다. Бардыгыбыз өзүбүздүн колубузда турган китептерден ачабыз. Биринчи Тиметейге 6-бөлүм 16-аят. 찾으셨어요? 1209-бет. Биринчи Тиметейге 6-бөлүм 16-аят. 자, 오직 그에게만 죽지 아니함이 있고 가까이 가지 못할 빛에 거하시고 아무 사람도 보지 못하였고 또 볼 수 없는 자신이 그에게 존귀와 영원한 능력을 돌릴지어다. 아멘. Ал бирден бир өлбөс, адам жетпей турган жарыкта жашаган Кудай, аны эч бир адам көргөн эмес, көрө да албайт. Түбөлүк урмат, сый жана бийлик ага таандык. Амин. 예. 아무 사람도 보지 못하였고 또 볼 수 없는 자신. Бир дагы адам буга чейин аны көргөн да эмес, көрө да албайт. 예. 그래서 눈으로 이렇게 보고선 이렇게 믿을 수 있는 그런 것이 아닙니다. Ошондуктан биз Кудайды эч качан өз көзүбүз менен көрүп, анан ишенебиз деп айтканга мүмкүн эмес. 눈에 보이지 않다고 없습니까? Эгерде Кудай биздин көзүбүзгө көрүнбөсө, анда Кудай жок деп айта алабызбы? 아닙니다. Жок. 여러분들이 눈에 보이는 것보다도 보이지 않는 것이 세상에는 훨씬 더 많이 있습니다. Негизинде болсо, бул жаратылышта, бул дүйнөдө көзгө көрүнгөн нерселерге караганда көрүнбөгөн нерселер аябай көп сандат. 예. 여러분들 소리가 보여요? Азыр мен сүйлөп жаткан үндү сиздер көрүп атасыздарбы көзүңүздөр менен? 안 보이죠. Көрүнбөйт. 예. 그러면은 냄새가 보입니까? Бизге мурдубузга жеткен жыттарды көзүбүз менен көрөбүзбү же көрбөйбүзбү? 안 보입니다. Көрбөйбүз. 예. 또 보이지 않는 거 말씀드려 볼까요? Дагы эмнелерди айтсак болот? Көзгө көрүнбөгөн нерселерди. 예. Барым. 예, 바람도 있고. Шамал. 예. 여러분도 핸드폰이 있잖아요. Бардыгыңыздардын колуңуздарда телефондор бар. 예. 전파가 보입니까? Радио толкундар көзгө көрүнөбү же көрүнбөйбү? 예. 그렇지만 있잖아요. Бирок көрүнбөсө дагы алар бар. 예. 이처럼 과학자들이 조사를 해봤습니다. Ошондой сыяктуу эле дүйнөдөгү баардык окумуштуулар мындайча изилдөөлөрдү жүргүзүшкөн. 예. 보이는 것이 많을까? 보이지 않는 것이 Кандайча 많을까? ойлойсуздар? Көзгө көрүнгөн нерсе көппү же көрүнбөгөн нерсе көппү? 보이지 않는 것이 훨씬 많고 중요한 것이 많습니다. көрүнбөгөн нерселер аябай көп санда, көрүнбөгөн нерселер көрүнгөнгө караганда аябай маанилүү жана керектүүлөр. 예. 우리 손, 발, 얼굴 보이죠? Биздин кебетебизди баардыгыбыз бири-бирибизде көрөбүз. Бетибизди, колубузду, буттарыбызды. 근데 보이지 않는 곳에 이 속 안에는요 중요한 것들이 더 많이 Бирок 있습니다. биздин ичибизде болсо ар кандай органдар, көзүбүзгө көрүнбөгөн көп сандагы органдар бар. 예. 여러분들 아까 블루치키 맛있게 드셨어요? Булучки бардыңыздар, жедиңиздерби? Жакшы бекен? 예. 예. 손 씻고 드셨어요? Колуңуздарды жууп анан жедиңиздерби? 왜 씻고 드셔야 되는 줄 아시죠? Эмне үчүн колубузду бат-бат жууп турушубуз керек? 이 손 안에는 보이지 않지만 엄청난 이제 Анткени 몸에 көзүбүзгө 좋지 않은 것들이 көрүнбөгөн бактерия, микробтордун баардыгы колубузда чогулгандыктан. 우리 눈으로 봐도 안 보입니다. Азыр канчалык аракет кылбасак дагы ал бактериялар, микробтор көрүнбөйт. 예, 너무 커도 안 보여요. Аябай чоң нерсе болгондо дагы аны биз көзүбүз менен көрө албайбыз. 너무 작아도 우리 눈은 볼 수 없어요. Аябай кичинекей болгон күндө дагы аны да көрүүгө мүмкүн эмес. 그리고 우리 눈은 정확하지가 않습니다. Анткени биздин көзүбүз так нерсени эч качан көрө албайбыз 100%. 예.
눈에 보이지 않지만 알 수 있도록 하나님께서 이 세상 가운데서는 많은 것들이 있습니다. көзүбүзгө көрүнбөгөн күндө дагы бирок көрүнбөгөн нерселерди кандайча жолдор аркылуу биз көрө алабыз. Ошого дагы Кудай өз мындайча жолдорун көрсөтүп берген. 예, 윈 소리는 귀를 통해서 알 수 있습니다. Үндү көрбөсөк, кулагыбыз менен эмне кылабыз? Угабыз. 들어보면 알 수 있어요. Уксак, үн бар экенин билебиз, түшүнөбүз. 냄새도 마찬가지. Жыт, 맡아보면 알 수 있어요. мурдубуз менен жыттайбыз. 하나님 눈에 보이지 않습니다. Ошондой сыяктуу эле Кудайды биз көзүбүз менен көрбөйбүз. 그러나 계셔요. Бирок Кудай бар. 계시는 것뿐만이 아니고 일을 하십니다. Кудай жөн эле тирүү Кудай эмес, ал ар дайым иштей турган Кудай. 예, 그렇기 때문에 우리가 살아 있어요. Ошондуктан Кудай иштегендиктен биз азыркы учурда дагы тирүү болуп жашап жатабыз. 눈에 보이지 않는 하나님을 어떻게 알 수 있어요? Андай болсо, көзгө көрүнбөгөн Кудайды биз кандайча көрө алабыз? 성경을 보면 알 수 있습니다. Кудайдын сөзү болгон Библия аркылуу. 예, 눈에 보이는 걸 찾다는 못 찾는데 성경을 살펴보면 알 수 있어요. Көзгө көрүнбөгөн нерсе аркылуу таба турган болсок, анда Кудайга ишенүү кыйын болот болчу, бирок Кудай бизге көрүнө тургандагы Библияны ар бирибизге колубузга берди. 이렇게 하나님께서는 하나님 자신을 알고 믿기를 원하셔서 방법을 주셨습니다. Кудайдын дагы чоң каалоосу ар бир адам Кудай жөнүндө туура окуп билип, анан ишенүүсүн каалайт. 하나님이 있다라는 것을 많은 것을 통해서 알 수 있도록 Кудай 해주셨습니다. бар экендигин Кудай көп сандагы мисалдарды бизге көрсөтөт. 하나님이 주신 겁니다. Анын баардыгын Кудай өзү бизге ачып берген нерселер. 예, 이 세상의 만물을 보면은 하나님이 계시다는 걸 알 수 있어요. Мисалы биринчиден дүйнөдөгү баардык жаратылыш аркылуу Кудай бар экендигин, Кудай тирүү экенин биз айта алабыз. 예, 왜 그런 줄 아십니까? Эмне үчүн? 이 만물을 보면은 분명히 알 수 있도록 하나님께서 하셨기 때문에 그렇습니다. Анткени жаратылыш аркылуу чынында Кудай кандайча иштейт, Кудай канчалык улуу жана кереметтүү экендигин биз жараткан жаратылыш аркылуу биле алабыз. 예, 읽어주시죠. 로마서 1장 Римдиктерге 1-бөлүм 26-аят. 20-аят. Дүйнө жаратылгандан бери Кудайдын көзгө көрүнбөгөн табияты, түбөлүктүү күчү жана кудайлыгы анын жараткан нерселерин карап чыгуу аркылуу көрүнөт. Ошондуктан бул адамдар актана алышпайт. 하나님의 영원하신 능력, 신성이 만드신 만물을 통해 분명히 알 수 있다고 되어 Кудайдын 있습니다. түбөлүктүүлүгүн жана күч кубатын, кудайлыгын жараткан табият, жаратылыш аркылуу билсек болот. 예, 그래서 만물을 보는 것이 필요한 거죠. Ошондуктан Кудайдын жараткан жаратылыш аркылуу чындыгы Кудай тирүү экенин биз көрө алабыз. 이뻐요? Бул гүлдөр жакшы бекен, кооз бекен? 예, 그 사람이 만들었어요. Бул адам өз кол менен жараткан нерсе. 예, 사람의 솜씨가 있습니다. 능력이 Бул 있어요. гүлдөр аркылуу адамдын жөндөмдүүлүгү канча экендигин жана кандай таланты бар экенин, күчү канча экенин биле алабыз. 예, 근데 옆에 있는 화초들을 보십시오. Терезеде турган тирүү гүлдөрдү карап көрсөк, 예, 저것은 사람이 만든 것이 아닙니다. аны Кудай өзү жараткан, адам эмес, Кудай. 다른 것이 분명히 솜씨가 있어요. Экөөнүн айырмасын бир нерседен гана билсек болот. 생명. Жашоо барбы же жокпу, тирүүбү же тирүү эмеспи. 예, 그 다음에 성경을 보면은 분명히 알 수 있다고 되어 있습니다. Экинчи жол болсо бул Библия. Библияны окуп үйрөнсөк, Библия аркылуу Кудайды таанып билебиз. 그래서 우리가 성경을 살펴보기로 한 겁니다. Ошондуктан бул семинар аркылуу Библия жөнүндө дагы биз окуп үйрөнөбүз. 예, 성경을 상고함으로 영원한 생명을 얻는다고 말씀하신 동시에 Эмне үчүн анткени ыйык жазууну изилдөөнүн негизинде түбөлүк өмүргө ээ болобуз деп ойлойсуңар. 내 대한 분명한 증거라고 말씀을 Ыйык 하셨어요. жазуу болсо мен жөнүндө күбөлөндүрөт. 예, 성경을 보면 확실히 알 수 있습니다. Библияны окуп үйрөнсөк, анда чыныгы Кудай бар экенин, түбөлүктүү өмүр эмне экенин биз биле алабыз. 예. 그다음에 이스라엘 민족을 보면 하나님을 알 수 있다고 돼 있어요. Үчүнчү жол болсо бул Израиль элинин тарыхын, Израиль элинин өзүн окуп көрө турган болсок, анда чыныгы Кудайды билебиз. 저도 어렸을 때 이스라엘 뭐 우리하고 상관이 없으니까 몰라도 돼 이런 생각들이 Кичинекей 많이 кезинде 있었어요. болсо Израиль бизге эч кандай тиешеси жок, ошон үчүн Израилди билбей эле койсом болот деген ойлор менен жашагам. 근데 아닙니다. Бирок баардыгыбызга Израиль эли
түздөн түз байланышы бар. Бизге 하나님께서 тиешеси бар. 이스라엘 민족을 통해서 자신의 능력과 또 행하는 것을 많이 Анткени 보여주셨습니다. Израиль эли аркылуу болсо Кудай өзүнүн кереметин, күчүн бизге баардыгыбызга көрсөтөт. 예, 그래서 이사야 성경 43장 10절에 보면 Ишая китеби 43-бөлүм 10-аятта 너희는 나의 증인이 되고 менин күбөлөрүм болосуңар. 너희를 통해서 나를 알고 믿으며 깨달을 것이라고 Силер 말씀하셨습니다. аркылуу баардык башка элдер мен экенимди билишиңер үчүн, мага ишенишиңер үчүн, түшүнүшүңөр үчүн тандап алгам. 그래서 구약의 창세기 12장부터 시작해서요. Ошондуктан байыркы келишимдин 1-китеби, башталыш китеп 12-бөлүмдөн баштап 이스라엘 역사가 성경에 자세하게 기록이 Израиль 되어 элинин 있습니다. тарыхы ошол башталыш 12-бөлүмдөн баштап жазылат. 그래서 이스라엘 민족에 대해서 우리가 살펴봅니다. Израиль элинин тарыхын ошол себептер менен биз окуп үйрөнүшүбүз керек. 그다음에 예수 그리스도를 통해서 하나님이 자신을 많이 보여주셨습니다. Андан кийинки дагы бир жол бул Ыйса Машаяк аркылуу биз чыныгы Кудайды таанып биле алабыз. 그래서 성경 속에 예수 그리스도를 통해서 하나님의 마음도 볼 수 있고 жазууда жазылган Ыйса Машаяк аркылуу чынында Кудай ким экендигин, кандай Кудай экенин, Кудайдын ою эрки эмне экендигин биз биле алабыз. 하나님의 능력도 보여주셨고 Кудай өз кереметтүү күчүн дагы Ыйса аркылуу көрсөткөн. 예수님을 쫓았던 12 제자 아시죠? Ыйсанын 12 шакирти бар экендигин билесиздер. 그 중에 빌립이 예수님한테 여쭤봤습니다. Ошол 12 шакирттин ичинен бирөөсү Филипп Ыйсага келип мындай дейт: 우리도 하나님 보고 싶습니다. Биз дагы Кудайды көргүбүз келет. 예수님이 뭐라고 하셨어요? Ыйса эмне деп жооп бердилер? 나를 본 자는 아버지를 보았거늘. Кимде ким мени көргөн болсо, ал мени жиберген атамды көрөт. 예. 왜 하나님을 보여달라고 하느냐? Эмне үчүн сен мени көрүп дагы андан кийин атамды көрсөт дейсиң? 예. 그렇게 해서 하나님을 알 수 있도록 주셨습니다. Кудай бул жолдордун баардыгы бизге бергендигинин себеби биз булар аркылуу чыныгы Кудайды таанып билишибиз үчүн. 예. 성경을 통해서 만물을 통해서 이스라엘과 예수님을 통해서 우리 하나님에 대해서 살펴보도록 하겠습니다. Биринчиден жаратылыш, Библия, Израиль эли жана Ыйса Машаяк аркылуу чыныгы Кудайды биз таанып биле алабыз. 예. 우리들은요, 보는 것이나 이런 것을 보다도 이번에는 성경을 통해서 한번 살펴봤으면 좋겠습니다. Биз баардыгыбыз эле көзүбүз менен көрүп, муну болсо Кудай жараткан турбайбы же эле, ошо менен эле тим болбостон Кудайдын сөзүндө жазылган жазуу боюнча карап кетели. 예, 성경 말씀에 대해서 살펴보면요. Биринчиден Библия Кудайдын сөзү жөнүндө. 사람의 글로 책으로 되어 있습니다. Бул китеп болсо Библия адам баласынын кол жазмасы менен жазылган китеп катары бизге таанымал. 근데 어떻게 해서 이것이 하나님의 말씀이라고 할 수 있을까요? Бул жөнөкөй эле китеп боло турган болсо, анда кандайча Библияны биз Кудайдын сөзү деп атайбыз? 이유가 있습니다. Бунун дагы өзүнүн себептери бар. 예. 어떤 사람이 글을 쓰면은요. Мисалы үчүн бир адам бир кат жаза турган болсо, 그리고 그 책이 많은 사람들한테 이제 전해지면은 же болбосо бир жазуучу бир китеп жаза турган болсо, ал китеп которулуп көптөгөн адамдарга жете турган болсо, 그 책에는 그 사람의 생각과 뜻과 ал китеп аркылуу ошол жазган жазуучунун оюн, максатын, эмне айткысы келгенин биз биле алабыз. 마음과 일한 것들이 있습니다. Ал өзүнүн жүрөгүндө эмне болгон нерсесин ошол жазуусу аркылуу адамдарга таркатып көрсөткүсү келет. 현재 읽고 있는 많은 책들 중에서 저자들이 죽은 경우들이 많이 있어요. Азыркы учурда көптөгөн китептердин автору көп эле сандагы авторлор каза болгон адамдар. 예. 맞죠? Ошондойбу? 근데 분명히 맞아요. 사람들이 돼 있습니다. Бирок ошол китепти жараткан автор дагы өз убагында өзүнүн каалаган нерсесин, оюн адамдарга жеткире алган. 예. 성경은 이와 같이 하나님께서 사람들을 통해서 하나님의 마음과 계획과 뜻 행하시는 것이 Ошондой 기록하셨습니다. сыяктуу эле Библияда Кудайдын аткарган иши, Кудай
адамдарга өз каалоосун, өз эркин кандайча жеткиргиси келген ошол жөнүндө Библияда толугу менен жазылат. 예, 사람의 생각과 하나님이 다르신데, Адамдын ою менен Кудайдын оюн салыштырууга мүмкүн эмес. 예, 하나님이 행하시는 것이 사람들과 다른데, Ошондой эле Кудайдын аткарган иши дагы адамдардыкындай эмес. 이 사람들이 글을 써서 하나님을 표현할 수 있겠습니까? 아닙니다. Эгерде адамдын колунан бир гана нерсе Кудай жөнүндө күбөлөндүрүп, ошо китеп аркылуу дүйнө жүзүндө Кудайды күбөлөндүрө алабы? 예, 이것은 분명히 살펴보면 하나님의 생각과 계획 행하시는 것이 기록이 되어 있습니다. Библияны баардыгыбыз аягына чейин окуп үйрөнө турган болсок, анда бир гана жалгыз тирүү Кудайдын ою, эрки, планы жазылганын көрө алсак болот. 예, 요한복음 1장 1절 말씀을 보면은요. Жакан 1-бөлүм 1-аятта. 태초에 말씀이 계셨느니라. Эң башында сөз бар болгон. 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 Сөз Кудайда болгон. 곧 말씀은 곧 하나님이시다. Сөз Кудай болгон. 예. 이 말씀이 하나님이 말씀을 주셨고 하나님의 있다라는 것을 보여주시고 하나님이 행하시는 것을 Эң 보여준다는 것입니다. башында эле сөз болгон. Сөз ал Кудай өзү болгон. Сөз аркылуу ошол баардык нерсени адамдарга жеткириш үчүн 예. жараткан. 이사야 성경 34장 16절을 찾아보시겠습니다. Ишая китеби 34-бөлүм 16-аятта ачабыз. 예. 한번 찾아보시겠습니다. Ишая 34-бөлүм 16-аят. 찾았으면 저희들 같이 한번 읽어볼까요? Ишая китеби 34-бөлүм 16-аят. Бардыңыздар ачсаңыздар, анда чогуу окуйлу дейт. Теңирдин китебинен издеп таап окугула. Алардын бири да болбой койбойт. Бири экинчиси менен алмаштырылбайт. Анткени Теңир өз оозу менен буйрук кылган. Аларды анын руху өзү чогултат. 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어보라. Теңирдин китебинен издеп таап окугула. 예, 누구의 책이라고 되어 있습니까? Кимдин китеби деп жазылат? 하나님의 책이라고 되어 있습니다. Теңирдин китебинен издеп таап окугула. 그래서 성경에 보면 하나님이 이와 같이 말씀하셨다 이런 것이 3,800번이나 나옵니다. Теңирдин китеби болгондуктан Библияда болсо башынан аягына чейин Теңир мындай дейт деген сөз 3800 жолу кайталанат. 예. 하나님이 이렇게 말씀하셨다 이렇게 돼 있는 말들이 많이 있는 겁니다. Теңир мындай дейт деген сөздөр Библияда аябай көп кайталанат. 하나님께서 성경을 우리에게 주시기 위해서요. Ошол өз китебин Библияны баардык адамдарга бизге жеткириш үчүн 이렇게 하나님께서 말씀을 사람들에게 한 특정한 사람에게 주고 그것을 기록하고 өзү 전하게 тандап 하셨습니다. алган адамдар аркылуу, пайгамбарлар аркылуу өз сөзүн айтып, алар кабыл алып, жазып, анан китеп бизге жеткирилген. 예, 베드로 후서 1장 21절에 보면은요. Экинчи Петр китебинде 예. 2장 베드로 후서 1장 Экинчи Петр 2-бөлүм 21-аятта. 베드로 후서 1장 21절 Экинчи Петр 1-бөлүм 21-аят. 제가 읽겠습니다. 1122 бет. 예. 예언은 언제든지 사람의 뜻으로 낸 것이 아니요 오직 성령의 감동하심을 입은 사람들이 하나님께 받아 말한 것입니다. Себеби пайгамбарчылык эч качан адамдын каалоосу менен айтылган эмес. Аны Кудайдын ыйык адамдары ыйык рухтун жетеги менен айтышкан. 예. 성령의 감동하심을 입은 사람들이 하나님께 받아 말한 것이다. ыйык рухтун жетеги менен айтышкан. 하나님께서 말씀을 주시고 그것을 사람이 기록하셔서 전해진 Кудай өзү 것입니다. тандап алган ыйык адамдар аркылуу өз сөзүн айтып, алар рухтун жетеги менен сөздү кабыл алып жазышкан. 그래서 성경에 기록한 말씀들을 살펴보면은요. Ошондуктан Библияда жазылган сөздөрдүн баардыгын карап көрсөңүздөр. 어떤 선지자에게는 하나님께서 말씀을 듣게 하고 Кээ 기록하게 бир учурда 하셨습니다. болсо пайгамбарларга Кудай өз үнү менен сөзүн айтып, алар уккан нерсесин жазган учурлар болгон. 예. 그리고 어떤 사람에게는 눈을 통해서 보고 기록하게 했습니다. Кээ бир учурларда болсо өзүнүн пайгамбарларына көзү менен көрүп, анан көргөн нерсесин жаза турган дагы. 어떤 사람에게는
이 상을 주시고 그것을 기록하게 А 하셨어요. кээ бир пайгамбарларга болсо бир көрүнүштөрдү же болбосо түш аркылуу көрсөтүп ошол көргөн нерсесин жазсын деген буйруктар берилген. 예, 할머니가 눈이 어둡고 이제 손도 말에 안 들어서요. 손녀를 불렀습니다. Картайган кемпир бар. Анын болсо көзү көрбөгөндүктөн кат жазыш үчүн өзүнүн небересин чакырат. 모스크바에 일하러 간 아들에게 편지를 쓰려고요. Анын баласы, кемпирдин баласы болсо Москвада жашайт. 예, 그래서 할머니가 불러주고 А Москвада жашаган баласына кат жазыш үчүн өзүнүн небересин чакырып, анан катты жазып баштайт. 손녀가 받아서 씁니다. Небереси өзүнүн чоң апасынын айткан нерсесин эмнени укса ошону кагазга ручка менен түшүрөт. 예, 아들아 건강하느냐? Менин жакшы көргөн балам, ден соолугуң кандай? 예, 일하는데 많이 힘들지 않느냐? Жумуштарың жакшы болуп атабы? Кыйналган жоксуңбу? 보고 싶구나. Мен сени аябай сагындым. 이렇게 다 쓴 다음에 우표 딱 해서 편지를 보냈습니다. Катты баардыгын жазып бүткөндөн кийин аягына өз атын жазып, андан кийин печаттап туруп, почта аркылуу Москвага жөнөтүштү. 모스크바에 있는 아들이 편지를 받았습니다. Москвада жашаган баласы ал катты колуна алды дагы окуй баштады. 편지를 읽어요. 이게 누구 편지입니까? Бул кат кимге таандык? 예? Ким жазган кат? 누구의 편지예요? Омонига. 예? 누구 편지냐고. Ким жазды бул катты? 엄마의 편지잖아요. 그죠? Энеси өзүнүн баласына жазган кат. 쓰기는 누가 썼어요? А жазганы ким жазды? Небереси жазды. 썼지만 그 마음과 생각은 누구예요? Жазганды небереси жазды, бирок ошол каттын негизги мааниси, мазмуну энесиники болчу. 예. 엄마의 마음과 생각이잖아요. 엄마의 편지예요. Ошондуктан апасы баласына жазган кат деп айтабыз. 예. 이와 같이 성경이 하나님께서 사람들에게 보내주시고자 선지자를 통해서 주신 겁니다. Ошондой сыяктуу эле Библия болсо бизге жазылган Кудайдын каты деп айтсак болот. 예, 성경은요 놀라운 것입니다, 사실. Чынында болсо Библия бул аябай укмуштуу, кереметтүү китеп болуп 여기 саналат. 한번 보시죠. Экрандан карап көрсөңүздөр. 예. 성경은 하나님의 말씀이다. Библия бул чынында Кудайдын сөзү. 예. 하나님께서 선지자들을 통해서 주셨습니다. Өз пайгамбарлары жана өз ыйык адамдар аркылуу жазылган китеп. 예. 40여 명의 선지자를 통해서 40тан ашык 주셨습니다. пайгамбарлар аркылуу жазылган китеп бул Библия. 모세가 처음 성경 5권을 기록했습니다. Эң биринчи бул 5 китепти Муса жазган китеп. 예. 언제 사람이냐? А Муса болсо кайсы убактын адамы болуп саналат? 예. BC 1500년 전 사람입니다. Биздин заманга чейин 1500 жылы жашаган адам. 예. 지금부터 따지면은 사실은 3000년 전의 사람이에요. Азыркы убактан баштап санап көрө турган болсок, 3000 жыл мурун жашаган адам. 그때부터 기록이 됐습니다. Ошол убактан баштап Библия жазыла баштаган. 그리고 예수님이 오실 때를 기준해서요. 기원 전과 기원 후로 나누는데 Ыйса Машаяктын бул дүйнөгө келген убактысы Ыйса келгенге чейин 1500 жыл, Ыйса келгенден кийин 100 жылдын аралыгында жазылган китеп. 그 전에 예수님이 오시기 전에 쓰여진 것을 구약 성경이라고 39권을 얘기합니다. Ыйса Машаяк келгенге чейинки убакта жазылган китептерди байыркы келишим деп атайбыз. Анын ичинде 39 китеп камтылган. 예수님이 오신 후에 100년 동안 기록이 된 것이 신약 성경이고 Ыйса 27권입니다. Машаяк келгенден кийин 100 жыл аралыгында жазылган китеп бул жаңы келишим деп аталат. Анын ичинде 27 китеп. 예, 그래서 우리가 한 권으로 갖고 있지만 66권이 모여져 있는 전서가 되는 Баардыгы 겁니다. биригип 66 китеп болот. Анын баардыгы мынтип чогулуп биздин колубузда турган бул Библия. 여러분들 생각해 보십시오. Сиздер дагы эми ойлонуп көрүңүздөр. 어떤 사람의 생각을 Мисалы үчүн бир адам өзүнүн оюн 예, 1600년 동안 변함없이 그것을 기록할 수 있겠습니까? өзүнүн оюн эч бир өзгөртүүсү жок 1600 жыл аралыгында ошону өзгөртүп кийинки муунга жеткире алабы? 불가능하죠.
жеткире албайт, ага мүмкүн да эмес. 하나님만이 할 수 있는 Бир 겁니다. гана Кудайдын колунан келе турган нерсе. 하나님만이 죽지 않고 영원히 사실 수 있어요. Анткени бир гана жалгыз Кудай, ал өлбөй турган, түбөлүккө жашай турган Кудай. 예, 그래서 성경이 하나님 말씀이라고 할 수도 있는 Ошондуктан 것입니다. Библияны биз Кудайдын сөзү деп атайбыз. 성경은 놀라운 것입니다. Чынында болсо Библия бул аябай кереметке толгон китеп. 예, 러시아 성경 같은 경우에는요, 1800년대에 번역이 되어서 읽어졌습니다. Мисалы, орусча жазылган Библия болсо 1801-жылы которулуп, анан бизге жеткен. 예, 여러분들이 보시는 키르키즈 성경은요, Биздин колубузда турган кыргызча Библия 언제 됐어요? канчанчы жылы которулуп бизге колубузга жеткен. 옛날에 우리 조금 더 러시아보다 후에 됐습니다. Орусча Библиядан кийинки убакыттан кийин анан кыргызча Библия которулуп бизге колубузга жеткен. 예, 근데요, 이게요, 몇 권이나 있는 줄 아십니까? канчалаган тилдерге 몇 개 언어로 번역이 된 줄 아세요? Библия бүгүнкү күндө канча деген тилдерге которулган. 예, 이 97년도 신문에는 2167개 언어라고 돼 있어요. 97-жылдагы газетадагы статьяда 2167 тилге которулган. 예, 계속 많아지고 있는데 Жылдан жылга бул сандар улам көбөйө баштады. 2007년도에는 2426개 언어. 2007-жылы болсо 2426 тилге которулган. 예. 예. 자, 2012년도에는 2538개라고 돼 있어요. 2012-жылы 2538 тилге которулган. 예. 한국에서도 넘버원이고 Кореяда дагы биринчи орунда турган бул Библия 예, китеби. 가장 많이 팔린 책, Эң көп сатылган китеп бул Библия. 세계저에서 가장 많이 팔린 책, Дүйнөдө эң көп сатылган китеп бул Библия. 예, 성경입니다. Библия биринчи орунда турат. 예, 세계에서 가장 널리 배부된 책, Дүйнө жүзүнө эң көп таркаган китеп бул Библия. 가장 만화로 인쇄되었다. Эң көп басылып чыгарылган китеп Библия. 예, 그것이 이 성경입니다. Ал Библия. 어떻게 해서 이렇게 될 수 있을까? Кандайча Библия көптөгөн тилдерге которулуп, көптөгөн адамдарга чейин жете баштаган. 이사야 성경 34장 16절에 있는 말씀처럼 Ишая китебинде 예, 하나님께서 명하셨고 Кудай 이거를 모으셨다고 되어 있습니다. Кудай өзү буйрук берди. Кудайдын өзүнүн оозу, руху бунун баардыгын эми чогултат. 예, 하나님께서 이렇게 모든 사람이 알 수 있도록 전해줄 수 있도록 하셨다는 거예요. Эмне үчүн анткени Кудай өзү ошол нерсеге иштегендиктен баардык адамдар өз тилинде Библияны окуп үйрөнсүн деп бул Библияны көп дүйнө жүзүнө таркаткан. 예, 신명기 우리 18장을 한번 찾아보시겠습니다. Мыйзамды кайталоону чогуу ачабыз. 신명기 18장 Мыйзамды кайталоо 18-бөлүм. 203 бет. 신명기 18장 21절 22절 제가 읽겠습니다. Мыйзамды кайталоо 18-бөлүм 21-22 аяттарды мен окуп кетейин. 내가 혹시 심중에 이르기를 그 말이 여호와의 이르신 말씀인지 우리가 어떻게 알리오하리라. Эгерде ичиңден ал сөздү Теңир айтпаганын кантип билебиз десең, анда мындан бил. 예, 사람들 마음에 이것이 하나님의 말씀인지 어떻게 알 수 있느냐 Ар 이렇게 бир 생각할 адамдын 수 оюнда 있습니다. мындай ой пайда болушу мүмкүн. Ал сөз чынында Теңирдин сөзү экендигин биз кандайча биле алабыз? 하나님의 말씀이란 증거가 있고 Эгерде Кудайдын чынында сөзү боло турган болсо, ага байланыштуу баардык далилдер болушу керек. 하나님이 이루시는 역사가 있기 때문에 알 Кудай 수 чынында 있습니다. иштеп ошол баардык нерсени аткарган болсо, анда тарыхый жагынан дагы далилдер болуш керек. 22절에 22-аятта. 만일 선지자가 있어서 여호와의 이름으로 말한 일에 증언도 없고 성취함도 없으면 이는 여호와의 말씀하신 것이 아니요 그 선지자가 방자히 한 말이니
너는 그를 두려워 말지니라. эгерде бир пайгамбар Кудайдын атынан сүйлөсө, бирок ал сөз ордунан чыкпаса, аткарылбаса, анда ал сөздү Теңир айткан эмес, аны пайгамбар текебердигинен улам айткан. Анда андан коркпо. 예, 하나님이 선지자를 통해서 말씀하셨어요. Кудай өз сөзүн пайгамбар аркылуу 그 айткан. 말한 일에 증거가 없으면 하나님이 하신 것이 Эгерде 아니다. ошол сөз айткан сөз аткарылбаса, ордунан чыкпаса, анда ал сөздү Кудай айткан эмес 예, болот. 하나님 말씀하시고 이룬 것이 없으면 하나님 말씀이 아니다. Эгерде 그런 Кудай 뜻입니다. сөз бир сөздү айтып, бирок ага эч нерсе иштер аткарылбаса, чынында далилдер жок боло турган болсо, анда ал сөздү Кудай айткан эмес болот. 하나님은 반드시 믿을 수 있는 증거만 Анткени 주셨어요. Кудайдын ар бир айтылган сөзүндө ошол сөзгө байланыштуу далилдер бар. 예, 하나님이 말씀하시고 이루신다고 했습니다. Анткени Кудай ар бир сөздү айтат жана аткарат. 그걸 찾아보면 알 수 있다 그런 뜻입니다. Кандайча аткарат, анын баардыгын Библиядан карап кетсек болот. 예, 우리가 지금부터는 그 증거들 한번 보죠. Ошол далилдер жөнүндө азыр карап кетели. 예, 창세기 1장 1절 말씀에 보면 Башталыш 1-бөлүм 1-аят. 다 읽어 보셨죠? Башталыш 1-бөлүм баардыгыңызга эле тааныш болуш керек. 예, 창세기 1장 1절을 안 읽어 보신 분은 없을 것 같습니다. Сиздердин араңыздарда Башталыш 1-бөлүмдү окубаган адам жок деп ойлойм. 예, 태초에 하나님이 천지를 창조하시는 Анын ичинен 1-аят бул баардыгыбызга таанымал. Эң башында Кудай асман менен жерди жаратты. 예, 하나님이 처음에 세상을 만드셨다 그런 거예요. Кудай эң башында асман менен жерди жаратты. 우리가 살고 있는 땅만 얘기한 것이 아니고 하늘도 만드셨다. Биздин көзүбүзгө көрүнгөн бул дүйнө жүзүн гана эмес, бизге көрүнбөгөн асманды дагы жаратты. 그래서 창세기 1장에는 하나님이 창조하신 것을 기록해 두셨습니다. Дүйнөнүн жаралышы жөнүндө жана кандай нерселерди Кудай жаратты ошол жөнүндө Башталыш 1-бөлүмдө 예, жазылат. 8절에 보면은요. 8-аят. 하나님이 궁창을 하늘이라 칭하시니라. 저녁이 되면 아침이 되니 이는 둘째 날이라. Кудай аба мейкиндигин асман деп атады. Кеч кирип таң атты. Экинчи күн өттү. 예, 하나님이 천지 만드시고 하늘을 명하셨습니다. 8-аятта аба мейкиндигин асман деп атап койду. 예, 그러면 하나님이 만드신 증거들이 있지 않겠어요? Эгерде чынында асманды жана жерди баардык нерсени Кудай жараткан болсо, ага тиешелүү далилдерди Кудай көрсөтүп бере алабы же жокпу? 예, 제가 이 앞에 컴퓨터로 보이는 것을 제가 만들었습니다. Бул жерде компьютердин ичинде кандай программалар болсо, ошонун баардыгын мен өзүм жараткам, жасагам. 예, 여기 한번 보시죠. Бул жерди карасаңыздар. 여러분들은 모르지만은요. Сиздер буну билбесеңиздер дагы, 예, 저는 알아요. бул жерде компьютердин ичинде эмне бар экенин, кандайча программа бар экенин мен аябай жакшы билем. 왜? 만들었기 때문에. Эмне үчүн? Анткени 설명도 мен 할수 있습니다. өзүм жасагандыктан ал жөнүндө жакшы түшүндүрүп да бере алам. 이 상자가 있어요. Бул жерде мындай чоң ящик турат. 이 안에 뭐가 들어 있어요? Ящиктин ичинде эмне бар деп ойлойсуздар? 여러분들 모르잖아요. Сиздер билбейсиздер. 예, 새 있어요. Чымчык бар. 여기 뭐가 있을까요? Кийинки ящикте эмне бар? 물고기 2마리가 있어요. Эки балык бар. 예. 봐요. 제가 만들었으니까 이렇게 얘기할 수 있잖아요. Мен бул программаны жасагандыктан сиздерге айтып бере алам, алдын ала. 예, 하나님이 천조를 창조하셨으니까요. Ошондой сыяктуу эле дүйнө жүзүн баардык асманды, жерди, болгон нерсенин баардыгын жараткан жаратуучу Кудай. 사람들이 모르지만 이미 오래전에 우주에 가는 것도 자세히 말씀해 Адам 주셨습니다. баласы туура билбесе дагы, түшүнө элек болсо дагы, бирок асманды жана жерди кандайча жаратып койгон, ошонун баардыгын бизге далилдеп түшүндүрүп берип койгон. 예를 들어서 이 하늘 우주에 관한 것 하나만 찾아보죠. Мисалы үчүн жерге байланышкан нерсе жөнүндө бир аятты ачып кетели. 예, 욥기서 26장 7절에 보면 Аюб 26-бөлүм 7-аятта жер жөнүндө жазылат. 그는 북편 하늘에 허공을 펴시며 땅을 공간에 다시며 Ал түндүк уюлду боштук үстүнө жайган, жерди жок нерсенин үстүнө илип койгон. 예, 북쪽 하늘에 큰 빈 공간이 있다라고 Түндүк 말씀하셨어요. уюлда аябай чоң боштук жайгашкан. 예. 북편 하늘에 텅 빈 공간이 있다고 분명히 말씀하셨어요. Боштук жайгашкан дейт. Ал жерде эч нерсе жок.
욥기서는 3,500년 전에 기록한 Айып китеби болсо 3500 жыл мурун жазылган китеп. 예, 만원경으로 확인할 수 있는 것이 아닙니다. Чынында болсо бунун баардыгын телескоп аркылуу жөн эле көрүп текшерип койгон нерсе эмес. 예, 근데요, 이제 과학이 발달해서요, Бүгүнкү күндө илим аябай өнүккөндүктөн 우주 멀리 볼 수 있는 능력이 생겨서요. бүгүнкү күндө болсо асманга чейин көтөрүлүп космосто дагы биз эмне бар экендигин түшүнүп көрө ала турган убакытта жашайбыз. 북편 하늘의 허공이었으면 성경은 거짓이다. Эгерде Кудай жараткандай түндүк уюлда боштук жок боло турган болсо, анда Кудай жалган айткан болот. 그래서 북편 하늘의 허공을 살펴봤습니다. Бирок окумуштуулар болсо, бул жазууда жазылгандай боюнча алар асманга көтөрүлүп, ошол түндүктө чынында боштук бар экенин, жок экендигин текшерип көрүшкөн. 근데 허공이 있어요. Жазууда жазылгандай түндүк уюлда боштук жайгашкан. 왜요? Эмне үчүн? 하나님이 만드셨고 하나님이 Анткени 기록하셨기 때문에. Кудай ошентип жараткандыктан, жараткандыгы жөнүндө жазууда жазып койгондуктан. 예, 그래서 북두칠성 D라고 돼 있어요. Чоң жетигенге чейинки аралык деп жазылат. 북두칠성 북쪽에 있습니다. Чоң жетиген болсо, бул түндүк жакта жайгашкан. 빛의 속도로 3억 광년 떨어진 곳에 300 миллион жарык жыл 예, аралыкта. 아니 400 광년이 떨어진 곳에 3억 광년 되는 큰 공간이 있습니다. Чынында болсо, ошол аралыкта түндүк уюлда чоң Библияда жазылгандай боштук жайгашкан. 예, 찾아냈습니다. 언제? Окумуштуулар ал жөнүндө дагы изилдөөлөрдү жүргүзүп далилдешкен. 예, 81년도에 찾아냈어요. 1981 жылы. 성경은 А Библияда качан жазылган? 3,500년 전에 이미 얘기하셨어요. 3500 жыл мурун. 이거 말고도 많이 있습니다. Мындан сырткары дагы аябай көп далилдер бар. 예, 하나님께서 이사야 성경 45장에는요, Ишая 45-бөлүмдө 이 땅을 사람들이 살 수 있도록 하셨다고 하셨어요. дүйнө жүзүн, жерди жараткандыгы адам баласы жашаш үчүн. 예, 이사야 성경 45장 18절에 그렇게 돼 있어요. Ишая 45-бөлүм 18-аятта жазылган. 사람들이 거할 수 있도록 하나님께서 하셨다. Анткени асманды жараткан, жерди жараткан, аны жасаган, аны орноткон, аны бекер эмес, жашоо үчүн жараткан Кудай Теңир мындай дейт. 예, 조성하시고 경고케 하셨습니다. Адам баласы жашай тургандагы жерди жараткан, аны жасаган, орноткон. 예, 근데 사람들이요 살 수 있도록 땅을 이렇게 창조하셨다는 것은요, Бирок адамдардын баардыгы бул жашоодо жашай тургандагы Кудай жерди жаратып койгон. 우리가 지금 살아 있으려면은 조건이 20만 가지가 돼야 살 수 있습니다. Адам баласы бул жерде жашаш үчүн, азыркы биз жашап жаткандай жашаш үчүн 200 миңден ашык баардык мүмкүнчүлүктөр түзүлүп бериши керек. 예, 그것을 하나님께서요 지금도 맞춰주고 있기 때문에 살아요. Ошол 200 миңден ашык баардык бизге адамга керек нерселердин баардыгын Кудай түзүп бергендиктен биз азыр бул жашоодо жашап жатабыз. 여러분들 지금은 지구가 돌고 있는 거 아시죠? Азыр жер шары болсо өз ордунда айланат дегенди билесиздер да. 예, 정확하게 엄청난 속도로 돌고 있습니다. Өзүнүн убактысы боюнча өз аралыгында. 예, 근데 성경은 이미 그것을 얘기를 했습니다. Библияда болсо алдын ала ошол жөнүндө дагы жазып койгон. 갈릴레오가요 1632년도에 지구가 돌고 있다는 것을 얘기를 했어요. Биринчи болуп окумуштуулардын ичинен 1630-жылы Галилео Галилей ошол жөнүндө изилдөөнү жүргүзүп, жыйынтыгында жер чынында өз ордунда айланат тургандыгын далилдеп берген. 예, 근데 욥기서에는 이미 돌고 있다는 것을 Айып 얘기하셨습니다. китебинде болсо мындан миңдеген жыл мурун эле алдын ала жазылып 예, койгон. 욥기서 38장 14절에 보면은 Айып 38-бөлүм 14-аятта. 예, 찾아보시죠. Чоң ачабыз. Айып китеби 38-бөлүм 14-аят. 욥기서 38장은 집에 가서 한번 읽어보십시오. Үйгө барганда Айып 38-бөлүмдү окуп коюңуздар. 예,
그 4절 5절에는 지구와 크기, 거리가 정확하게 하나님께서 주셨다는 얘기고 38 bölüm 4-5 аяттарда болсо жердин көлөмү кандайча жаратылган ошол жөнүндө жазылат. 예, 9절에 같은 경우는 하나님께서 사람들이 살 수 있도록 대기층으로 이렇게 묶어 놓은 것을 알 수 ошол жердин 있습니다. үстүнөн болсо 9-аятта жазылгандай булутту кийим кылып мунарыкты жалаяк кылып бергенде сен кайда элеңди. 예, 14절 제가 읽겠습니다. 14-аятты окуйбуз. 땅이 변하여 진흙에 인친 것 같고 만물이 옷과 같이 나타나되 Чопо мөөрдүн астында өзгөрүлгөндөй жер да өзгөрүлүп түрдүү түстөгү кийимдей болуп калсын дедиң белет. 예, 땅이 변한다고 돼 있고 Жер дагы өзү өзгөрөт. 진흙에다 도장을 찍은 것 같다라고 돼 Чопо 있습니다. мөөрдүн астында өзгөрүлгөндөй. 이 말이 무슨 말이냐? Бул эмнени билдирет? 이 시대에 도장을 보면 알 수 있어요. Мурунку илгерки убакта колдонулган мөөрдүн түрүн көрүп анан түшүнсөк болот. 자, 이거 한번 보시죠. Экранды карап көрөбүз. 도장이 이렇게 나무 막대기처럼 생겼습니다. Это цилиндрическая форма печати, сделанная из камня. С развитием торгового обмена начались договора. 진흙에다 도장을 이렇게 쳤습니다. Топурактын үстүнөн кандайча бул мөөрдү өткөрүп На глиняном келишим пласте түзүштү. выдавливали цилиндрической формы печати. 다시 보시죠. На глиняном пласте выдавливали цилиндрической формы печати. 도장을 돌려서 Использовали как 도장을 подпись 찍었습니다. или же печать мөөрдү товара. айландырганда ошонун кебетесин баардыгы бул Любую форму договора делали 지구가 돌고 сумерийцы, 있다는 것을 и в 이미 результате 얘기하신 거예요. образовали свой закон. өз ордунда айлана тургандыгы бул чопо мөөр аркылуу бизге Кудай түшүндүрүп берет. 그래서 다 보여진다 그런 말씀이에요. Баардык нерсе ал жөнүндө күбөлөндүрөт. 예. 또 그뿐만이 아니고 많은 증거들이 Мындан 있습니다. сырткары дагы көптөгөн далилдер бар. 예. 오늘이 전기도 나가고 시간이 좀 부족해서요. 몇 가지 말씀 못 드리겠지만 그래도 말씀 드려보겠습니다. Бүгүн баштап жатканда светүбүздө өчүп калды, убакыт аябай тар болду, бирок көп нерсени айта турган нерселер айтылбаган күндө дагы бир нерсени айта кетейин. 창세기 1장 25절에 보면은요. Башталыш 1-бөлүм 25-аят. 예. 하나님의 땅의 짐승을 그 종류대로 육축을 그 종류대로 땅에 기는 모든 것을 그 종류대로 만드시니 하나님 보시기에 좋았더라. Ошентип Кудай жер жаныбарларын түр-түрү менен, малдардын түр-түрү менен, сойлоп жүрүүчү жаныбарларды түр-түрү менен жаратты. Кудай мунун жакшы экенин көрдү. 하나님께서 짐승도 만드시고 육축도 땅에 기는 모든 것을 만드셨습니다. Кудай болсо баардыгын түр-түрү менен, жаныбарларды, малдарды, сойлоп жүрүүчүлөрдү түрү менен жаратып койду. 왜 이런 것을 살펴보느냐? Эмне үчүн булардын баардыгын биз окуп үйрөнүшүбүз керек? 예, 이유가 있습니다. Буга дагы себептер бар. 예, 하나님께서는 배우라고 했어요. Анткени ошол жаныбарларды, айвандарды, малдарды карап, алардан сурап, анан кийин үйрөнгүлө. 예, 그것들을 보면은 하나님이 하셨던 것을 보여준다. Анткени ошол жаныбарлар аркылуу биз бизге керектүү болгон суроолорго жооп ала алабыз. 그래서 욥기서 12장 7절에 보면 Айып китеби 12-бөлүм 7-аятта. 모든 짐승에게 물어보라. 그것들이 내게 가르치라. 공중의 새에게 물어보라. 그것들이 또한 가르치라. Чынында жаныбардан сурасаң, ал сага үйрөтөт. Асмандагы чымчыктан сурасаң, ал сага кабарлайт. 그 살아있는 짐승들이 하나님이 나를 만드셨고 살 수 있도록 해주셨습니다. Ошол 이것을 тирүү 보여줘요. баардык жаныбарлар болобу, чымчыктар болобу, анын баардыгы тирүү Кудай мени жаратты деп бизге ошол чыныгы далилдерди көрсөтүп беришет. 예, 이거 한번 보시죠. Бул жаныбардын түрүн көрөлүт. 예, 아주 자그마한 벌레입니다. Аябай кичинекей курт. 근데 살아갈 수 있도록 하나님께서 능력을 주셨어요. Ар бир жандыктарды болсо Кудай өзгөчө кылып жаратып койгон. 자, 보세요. Кандайча курт экен. 댐스로 유명한 동물계의 방귀쟁이 스컹크. 이에 못지않은 곤충계의 жаныбарлардын 스컹크, ичинен 바이올린 аябай 벌레. таанымал осурак курт деп айтабыз. 예. 사슴 이 조그만 요게 바이올린 벌레입니다. 바이올린처럼 Бул 생겼어요. курттун аты болсо 바이올린. скрипка барго. Ошо скрипка курту деп аталат экен. Анткени болсо бунун дене түзүлүшү скрипка. 바이올린 벌레. 싸움은 누가 이길까?
Бул чоң болсо кескелдирип турат, астында болсо кичинекей курт турат. Экөө урушса кимиси жеңет деп ойлойсуз? 왕 도마뱀입니다. Бул кескелдиктердин ичинен эң чоң кескелдирик болуп саналат. 바이올린 벌레의 방귀 위력은 어느 정도일까? кичинекей көлөмдөгү бул курут болсо, 왕 도마뱀 대 сасык курут 바이올린 벌레. болгондуктан ошол сасыктыгы менен бул чоң кескелдирикти 예. жеңе ала турган күчү бар экен. 이 벌레는 스컹크처럼 방구를 껴요. 뽕 하듯이 방구를 Бир 껴요. эле убакта болсо, өз ичинде болгон газды чыгарып жиберсе, ошону менен жеңишке жетише алат экен. 먹이가 나타났자 곧바로 돌진에 덥석 무는데 바이올린 벌레의 필살기 방귀 발사. 물자마자 방귀를 낀 바이올린 벌레. Тиштегенде ошо сасыктыгына чыдап албагандыктан ошол эле убакта оозунан чыгарып жиберет. 왕 도마뱀의 몸부림만 봐도 그 냄새가 고스란히 전해진. 예, 이 도마뱀이 얼마나 괴로워요. Кескелдирик аябай өзү чоң көлөмдөгү жандык, бирок кичинекей курт менен салгылашканда ал жеңилип калат. 이게 벌레이지만 이렇게 살 수 있도록 하나님이 방구를 끄고 살 수 있도록 지어 주셨습니다. кичинекей курт болсо дагы бул куртка дагы өзгөчөлүктү берген, ушундай кылып жашай тургандай кылып Кудай түрү менен жаратып койгон. 이렇게 종류별로 하나님이 다 만드신 걸 보여준다는 거예요. Баардык жаныбарда керек болсо кичинекей куртка чейин Кудай өзү түрү менен жаратып койгон. Кудай канчалык керемет экенин көрсөтөт. 예, 이 짐승들도 이렇게 살아갈 수 있도록 하셨어요. Баардык жаныбарларга Кудай мындайча өзгөчөлүктөрдү жана мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берет. 이 곤충들도 살 수 있도록 하셨습니다. Баардык сойлоп жүрүүчүлөр дагы, жаныбарлардын түрү дагы бул дүйнөдө жашай турган дагы. 예, 성경에 나와 있는 것이 다 사실로 확인이 되고 있습니다. Библияда жазылган баардык нерсе чындык экенин далилдеп коюшкан. 내일은 우리 사람에 대해서도 좀 살펴보고요. Эртеңки семинарда болсо биз кандайча болуп жаралгандыгыбыз жөнүндө чогуу окуп 역사에 대해서도 한번 배워보겠습니다. Адам баласынын тарыхы кандайча башталган, дүйнө жүзү кандайча башталган. 왜 성경이 사실인가 살펴보기 위해서고. Анткени ошонун баардыгы Библия менен туура так байланышы бар болгондугу үчүн ошол иштердин негизинде Библия чындыкпы же жалган экенин биз текшере алабыз. 예, 우리가 5일 동안 이제 집회가 진행이 되는데요. Биздин семинар бул убакта 5 күнгө созулат. 하루 빠지면은 내용이 잘 정리가 안 되실 Башынан 거예요. баштап келип, анан бир күнү келбей койсоңуздар, ортосундагы өтүлгөн темаларды түшүнүш кичине кыйыныраак болуп калышы мүмкүн. 예, 빠지지 말고 참여해 주시기 바랍니다. Ошондуктан эртең келсеңиздер, бүгүнкү теманы эртең дагы толук кененирээк улантабыз. 예, 같이 기도하겠습니다. Чогуу сыйынабыз. 하나님 아버지 감사합니다. Кудай ата баардык ыраазычылыкты сага билдиребиз. 오늘부터 또 세미나를 통해서 말씀을 배우고 있습니다. Бүгүнкү биринчи күндө биз семинар аркылуу сенин сөзүң жөнүндө үйрөндүк. 마지막까지 잘 들을 수 있도록 모든 것을 허락해 주시고 Баардык мүмкүнчүлүктөрдү Кудай өзүң бизге түзүп берип, семинардын аягына чейин баардыгыбыз катыша тургандай кылып бизге жардам берди. 영원한 생명을 얻고 영원히 만족해서 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Баардыгыбызга түбөлүктүү өмүрдү өзүң уруксат берип, баардыгыбыз ээ боло тургандай кылып жардам берди. 돌아가는 발걸음 도와주시고 Ошондой эле бул семинарды аяктап, үйгө кайта турган адамдардын баардыгын өзүң колдоо. 인도해 주시길 바라며 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Ыйсанын ысымы менен сыйынабыз. 아멘. 예. 오늘 참석해 주셔서 감사합니다. Баардыгыңыздарга чоң ыраазыбыз. Бүгүнкү катышып бергениңиздер үчүн. 내일 뵙겠습니다. Эртеңки жолукканга чейин жакшы барыңыздар. 예.